Ayıldı alasın mı? Салам, кандайсыздар, кечиресиздер? Турган экен да. Гүлсек дагы жаман көрүшөт. Короче, азыр эфир башталат. Буквально 5 минут азыр. Азыр бизде Кызылкияда болчук, бизде жол жүрүп келдик. Кичине мына жерде непредвиденный иштер болуп кетти. Азыр эми кирдик. Аз башталат. Бул жерде Фабирликтин каймактары Миркайл Кожоева, Илимкан Эшатова, Аида Мусакеева, продукциянын королевасы Мира Исмаилова именно ушул боюнча номер 1 ажылдаган аял жана Лилия Исмаилова бодолог. Аз биздин карманыбыз эми келет. Келтат уже. Ура башталды дейт, ооба башталды. Аз чогулуп туруңуздар, аз баштайбыз. Мен аз микрофонду кудалайм. Давайте мына сүйлөшүп аз мына жерде сөздү биздин эжешкаларыбызга берели. Юкан жегели. Ооба. Мирка жеген. Бул жак сизден болсун. Кана Мирка же таппаган. Бекин аттым эле да. Биз азыр жол жүрүп келип, курсагыбыз ашып кетти, тамакка кирип кеттик эле, ошого бир аз кечип калып калды. Менин директорум азыр келет. Ага чейин сурооңуздар болсо жазып турсаңар, суроого жооп берип турайлы. Хотя бы Немени беке 5 жепсиң дейт. Кыздарым молодцы, мотивация новичокторго. Мурзат айтып койгон эй. Бишкектен салам. Кандайсыздар? Салам барыңыздар. Жакшта кайла көрүнүп жатам. Мына Көрүнөтам болот, плюс басабыз эле. мотивация бериңизчи дейт. Мотивацияны берсем, биз жакында Дубайга кетип атабыз. Ким баргысы келет мына силерге мотивация? Былтыр уктап жаткандар. Былтыр уктап жаткандар быйыл ошо Дубайга барбайт. Биз 18-январда Кудай буйрса Дубайга учуп атабыз. Сону көрүнүп жатат. Молодцы. Гүлзада салам. Сайкал салам. Сайкалда кетип атасыңарбы? Гүлзада кетип атасыңар силер да Дубайга? Бишкектен салам. Воркутадан дейт. Ооба дейт. Молодец Гүлзада. Салам өзгөндөн. Бардыгыңарга салам, аксыдан салам. Мына бизден карманыбыз да келип калды. Бул Директор кетпейсизби? Как раз Миркайл Кожоеванын командасынан чыккан директор. Бир аз ошол директоруңуз боюнча айта кетсеңиз, кантип таптыңыз эле, каяктан таптыңыз эле? Бул директорду өзүмдөй болот экен да. Бул бизнеске келгенде жанагы менде иштебей кетип калды, иштебей атат дей беришет го. Иштебей кетип калды, жазсам деле иштебей катталып алып, иштебей жүргөн адамдар бар го, иштебей эле кетип калган. Ошондой бир кыз келген мага да. Өзү ал кызды интернеттен тапканмын. Бул Нурзаттын абысыны болгон. Кээде ушундай адамдар ушундай да болуп калат экен, адам ташыгыч болуп иштешет экен да. Мисалы ал кыз мага просто ошо абысын алып келип берип, анан өзү кетип калган да. Сиздер өкүнөсүздөр да, буга баары айтсам деле бул иштебейт деп ойлойсуздар да. Иштебеген адамды деле алып келип койсоңуздар, качан ошо бир лидер тапканга да жардам берет да. Сиздерге бир лидерин алып келет да, өзү ошо адам ташыгыч болуп иштейт да, мындайча айтканда. Анан алып келип коет дагы, өздөрү кете берет. Мага ушундай сонун лидерди алып келип берген экен. Мен аны иштегенине деле көңүл бурган эмесмин, иштебегенине деле көңүл бурган эмесмин. Просто жүргөн өзү үчүн заказ чыгарып, анан күндөрдүн бир күнүндө ушул абысын каттаптыр. Анан ушул абысыны менен иштешип баштаганмын. Өзү негизи бул экөө бири-бири менен такыр иштешпеди. Бул просто алып келип берген мага, мен иштешкенмин. Бизде көпчүлүк учурда болот го, мына өзү жазып туруп башынан бир кызыгып туруп берип 5-6 адам жазып туруп өзү жок болуп кеткен учурларчы. Ошолордун арасында ошо бир лидерди кармап калсаңар деле, ошо бир лидер алып келип берсе деле, сиздердин командаңызга өтө чоң пайдасын тийгизип кеткен болот да, ал иштебесе деле. А бизде наоборот бул иштебейт деп айтпай коюшат. Ошо именно иштебей койгон адамдарга айтсаңыздар, может кызын алып келип берет, может абысын алып келип берет, ушундай сиздерге кыскасы лидер алып келип берет. Ошон үчүн иштебей койду, бул иштебейт деп айтпай койбоңуздар. Иштебей турган адамдарга деле кадырат айта бериңиз. Как раз бүгүн эксклюзивный интервью болот окшойт. Аз бул жакта жолугуш башталганча сизди колдоно алайын. Кантип өстүрдүңүз? Ошол директорду. Нурзатты мен мындай кылгам. Нурзат өзү негизи бул деле иштебеген. Жана новичоктор бар го 3-6%га чыкчайын өтө кыйын. Анан бул дагы ошо наалы эле берет эле. Акыркы күндөрү вообще телефонун окуй койт элем да, мунун жазгандарын. Ошентип жүрүп, бир күнү мен той кылып атам деп кетип дагы калды. Бул бизнестенчи той кылып атам, тоюм бүтсүн, анан кийин иштейм деди. Боптур, тоюң бүткөндөн кийин иштейсиң деп, анан кийин ошентип вообще жок болуп кетти. Вообще бул бизнестен кетип калды. Анан эми
ойлодум анан заказ мага төлөткөн эле да ошол үчүн кетип калдыбы деп ойлодум. Акчаны бергиси келбей депчи. Анан бир күнү Кызыл Кыяга келсем, ошол Кызыл Кыяга өзү жалгыз келиптир да жолугушу. Анан мурунку жылы келгенимде эми почти бир жыл өтүп кетти. 6 айда келсек, ошо 6 айда мурун келгенибизде командасы менен келгенде, жок дегенде бир 15 адам менен келген да. Анан кийинки жылы келгенимде уже бир эле жалгыз өзү келди. Эми элестет, бул бизнестен кетип калгандан кийин муну менен тең кыздар уже директор болуп, старший директор болуп отурушат. Анан ошону көрүп мен чынын айтсам аябай боорум ачыды, ыйлагым келди, ыйлап да калдым бир сыйра. Анан ошол күндөн баштап бул өзүнө дагы мындай жакшы таасир бериптир да. Мен неужели ушинтип жүрөм, ушулар директор болуп кетти. Анан кетип атып эле айттым, мен азыр кыялжы кетип атып телефон алып кетем деди. Анан бул өзү негизи ошо азыр өзү да айтып берет, ошо акчаны бериш үчүн келген экен, мага акчаны берип кой, анан бир жолу кутулайын деген экен. Азыр мындай кылайлы, чакырайлы, үчөөбүз ал болот, интервью үчөөбүздүкү болсун. Сиз немеден нарыктан кутулдуңуз да. Нарыкка келсин. Жок, жөнөтүп берем. Немени, Миркалжан акырына. Мынакей Миркалжанын өстүрүп чыгарган директору Нурзатты чакырып алсак. Нурзат, Миркалжа жака. Жүрөгүм түшүп калды, кутулду. Аз башына сүйлөп неме алып берсин да. Жөнөтүп берем. Бардыңар 10 мүнөттө сүйлөгөндө да. Азыр мен бир аз сүйлөп анан ооба барам, сүйлөп тургула бара. Пока. Жөнөтүп берем, кыжаат болбогула. Бизде бул жакта дагы Кызыл Кыяда да жолугушуу бар. Бизде азыр команда 2 бөлүнүп атабыз бул жакта. Анда эмесе биз улантабыз, тааныша алыңыздар. Мынакей биздин астыбызда дал ушул акчаны алып келип берем деп туруп, кийин ошентип Миркалжа менен байланышып директор болуп калган Нурзат. Миркалжа кичине түшүндүрүп тааныштырып кетти. Нурзат, өзүңүз тааныштырып кетсеңиз, канча жаштасыз, канча балаңыз бар? Жана Фабиликке чын айтканда ошо Миркалжанын айтканын улап кетсеңиз болот да. Эмне болуп ошентип келип калдыңыз кайра? Саламатсыздарбы? Мен Сатыбалдиева Нурзат. Кызыл Кыядан болом, 4 балам бар. Өзүм кесибим боюнча мугалиммин, бирок иштебей эле үйдө отуруп 10 жыл отурдум да. 2005-жылы бүтсөк ошо боюнча үйдө отургам да. Ошол күндөрдө мага алсыным ошол компанияда иштесеңиз болот деп, иштей эле ушундай компаниялар бар экен, иштесемби десем, ал уже жазылган экен да. Бирок актив боло эле экен. Анан жазып кой десем, макул, сизди жазып коем деди. Ал убакта өзү баягы актив боло албай жүргөн экен да. Заказ берсеңиз, анан мен сизди жазамын деди. Биз каталогду алып келди. 1000 сомго чейин заказ бердик. Жазып койсо экен ошону мага десем, ал өзү дагы аяк бияктан заказ чогултуп, өзү актив болду. Анан мен күнүгө качан жазасың деп сурай бердим. Төлөп келдим, личный кабинетиме кирдим, эми сизди бирөө менен тааныштырам деп бир номер берди. Анан мен аябай эле сүйүнүп карасам, Миркалжа экен, аябай бир сүрөтүдөн эле жагып калды да магачы. Анан ушул эже менен иштейт экен, мен десем онлайн болуп туруңуз, азыр сизде регистрация кылат, номер пароль түшсө жөнөтөсүз деп мага дайындап койду. Ошентип эле отуруп Миркалжа үнү ушунчалык шаңкылдап эле чыгып калды. Анан мага номер пароль келди, регистрация болдум, группаларга кошту. Анан мен иштеймин, эми менин тууган уруктарым көп, коңшуларым көп дедим сразу эле. Десем, молодец, иштей турган адам ушинтип эле иштейт экен деп сразу эле мени мактап баштады. Анан баягы алсыныма каталогду берип кой дептир. Анан бергенден кийин мен заказдар берип койгонмун да бир күн алдын. Анан кийин ачып карасам, бүт эле алган нерселерим экен. Кайрадан өзүңүз дагы 2000 сомдук заказ алыңыз, эми актив болуңуз деп мага каталог бергенден кийин мен баягы Миркалжага сөз берип койгонмун да. 2000 тууган уруктарым көп, менин коңшуларым бар деп. Мен тыты берем деп. Тыты берем дегенмин да. Ошентип коңшуларыма каталогду алып чыктым. Туугандарыма жөнөтө баштадым. Бирок бир дагы заказ чогулта келген жок да, чындыгында. Кымбат экен деп эле барды берип коюшат да. Анан үйгө келип, ичким ойт экен, өзү дагы өткөндө алып алдык, эми дагы кайра алыр эле, бар керектүү эле нерселер экен деп ичин ачып карап, 1-2 күн заказ чогулттум өзүмчө. Анан шаарга түшүп, мен билбейм да, личный кабинетке киресиң деди да мага. Личный кабинетке киресиң десе, мен элестеттим, эми шаарда иштейт экен, мен кабинеттин офиси бар экен. Личный кабинетке киресиз ба? Кадимде живой физический кабинет деп. Компьютерде отурам деп элестеттим да. Анан Миркалжа, эмне болду, заказдарың даяр болду? Даяр болду, мен эртеге түшөйүн, анан ошол жерде барып жолугушам сиз. Мен дедим, бул билбейм, шаарда отурабы билбейм дем, ушул офисте мени күтүп атат дедим да. Бардык ошентип ойлошот го биринчисидечи.
Офисте иштейм Анан деп. эртең барам десем, кака барасың деди. Офиске барайынбы личный кабинетиме десем. Жок, эме кыласың деди. Киресиң деди. Жок, ошо телефонунан эле жазасың деди. Ал мен жаза албайм да, кантип жазам десем, азыр видеолорун жөнөтөм деди. Видеону 2 күн көрдүмчү, эч түшүнбөй койдум. Мен жаза албайт экенмин, Микаэл же десем, жазасың, бол, жакшылап кайра көр, көңүл коюп жаса деди. Анан жаза баштадым да, выход личный кабинетим, стрелка коём. Анан адам профиль чыгат экен деп стрелка коюп, багылар көрүп отуруп, Гүлназ Борбуеванын, Мирлан Батырхановдун видеолорун көрүп аттым. Анан кийин кайра мынтип кагазды карап кирдим. Ушуга кирем, анан следующий мынакей деп басып отуруп эле өзүм личный кабинетиме кирип кеттим. Анан заказ жаздым. Заказ жазсам, Миркал же сразу дагы мактады мени. Вай, Нурзат өзү заказын жазды, вообще сонун кыз экен десе мага жакты да, мактоо өзү бардык адамга жагат экен. Андан кийин адам табай мен Одноклассник боюнча иштеген видеолорду жөнөттү сразу менен. 3 шаблонду жөнөттү. Андан кийин мен тууган уруктарга бүт звонок кылып ушу иштегиле десем, бири дагы жазылган эмес да, эч ким. Башында ушундай тааныштар катталган, биз башта тааныштарды алып келем дегенсе, ошо катталбады алар. Анан интернетке өттүңүздөр. Негизи ушундай да, биринчи уже тааныштар тизмесин түзгөнүңүздөр эми кээ биркилер может колдоп кеткендер деле бар тааныштарчы. Лично мага да ушунт экен, буга да ушинтиптир да. Көпчүлүк ошо тааныштар, биринчи тааныштар жок дейт го. Сразу эле ошол 3-чү вариант менен иштейин дедим. 2-чи, 3-чү вариантты тандадым. Керектүү товарларымды алып, анан интернет менен иштейин деп. Билбейм да, түшүнбөйм. Иштесиңер, айлык аласыңар 35 000 айлык деген эле баягы текстер бар го видеодо. Ооба. Ошентип эле жаза бердим, адамдарды алдап атамбы, мынча айлык барбы деп, өзүмдө результат жок да билбейм. Коркосуң. Коркуп адамдарга калтырып титиреп, азыр бирөө номер берип койсо корком, не дешимди билбейм да. Сразу номер келсе 3 шаблон сразу жөнөтүп коем. Ал адам жок кетет, дагы башка номер алам. Одноклассник. Ал жооп бербегенде суроо бербесең сүйүнөсүңөр, наоборот. Эме таштап коем, 3-чү вариант дейт, 3-чү вариант десе, дагы эмне деп түшүндүрүшүм билбейм. Билбейт экенсиң да, башында алып кетиш кыйын экен. Элдерди карап отурдум. Самаран группасына кошуп койдуңуз го мени. Самаран группасына кошулдум. Силер Сингапурга жөнөгөн убагыңарда жазылганда. Мурунку Сингапурбу? Ооба, мурунку Сингапур. Самаран группасына, потому что Самара Сингапурга кетип аткан. Назда Жансың, азыр мына жерде кете катып калат да. Анан чок ошо видеолорду көргөндөн видеолорду жиндеп калды дедиңер. Жинди болуп көмө көрсөм, булар жиндеп калыптыр, эми сен ушинтип иштейсиң. Сен дагы секирип бакырып. Анан туакыл түшүнбөйт экенсиң да, башындачы эмне эле кыйкырып атышат, эмне болуп атат, ушу фабелдин аркасында ушундай жешей болот экен да деп карап эле отурам. Дагы убакыт өтө берди, мен Одноклассниктен эле иштеп аттым, тынбай номерлерди алып аттым. Ал убакта актив болмоюнча эме болбойт. Адам каттап эле. Жок, эме бар, жалпы бар. Адам каттаган болбойт эле. Каттаганда болбойт эле. Актив болуп туруп, анан адам каттайт элек да. Болсоң адам каттап берем деп өтө көп убакыт отургамда 3%ке чыгып 1-2 адам таап алып ошолор менен эле отура берет элем. Миркал же кайсы группада бир жакшы сабыт ошол жак адамдарды алып барып кошом, алар качын болуп сөйт кетишет. Кайсы группа жакшы болсо ошол жака алып барып эле. Айтыр. Командам иштебей атат деп Миркал жерге кирип мындай илеген смайликтерди тынбай жөнөтө берет элем. Анан иштей бер, сенде результат болсо ошолор кайра жазылат десе, отуруп алып ойлоном да, өзүмдө эмне результат бар, эч нерсе жок, качан болот экен деп. Ошентип иштеп 6% болдум да, бир 5-6 ай убакыт өттү да, өтө көп убакыт өттү. Анан Мирлан Батырхановго ham жазганмын. Не деп жазгансың? Жазгансыңбы? Жазган, мен болсо 6%тен көтөрүлө албай жатам, эмне кылсам болот деп. Анан эмне деген Мирлан? Десем, жакшы эле жооп берип койгон, сен бизнес алдың кийин бизнес кылгансыңбы деди. Жок десем, анда сен үйрөнүшүң керек да, базарга алып чыгып койсо деле сразу сата албайсың. Бизнесиң болуш керек, буга жок дегенде 1 жыл убакыт керек деген. Анан карасам, менде 5-6 ай экен да, эме жүргөнүмчү. Ошого ошол дагы дем берген да. настройка кылып алган экен да өзү. Аябай сонун нерсе айтып кетти азыр Нурзат. Действительно, бул бизнеске биз көбүбүз бизнес катары карабайбыз дагы, как будто келсе эле адамдар жаап жазылыш керек сага. Анан кийин мындай командаң чоң эле айлыкка чыгып калышың керек да. Любой эле бизнесте убакыт керек, опыт алыш үчүн, иште адамдардын санын көбөйтүш үчүн, билим керек, ооба. Ошол силерди демек кармап калган. Ошол токтотуп турган экен да. Бизнесте менин билимим жок да, бизнесте базарда иштебесем. Алдын кийин компанияларда иштеген эмесмин. Ооба, фабеликтин көйнөгү, саку. Аябай сонун өткөндө да жолугушууга кийип келген. Аябай сонун экен, мына колдору дагы мындай фонарик, мынакей сонун көйнөк экен. Жылуу да болуш керек. Жылуу экен. 3000 балл деген баягы таблицалар келет. Ошолорду карап 3000 баллды жасаш
кыйындай сезилген же мен жетпеймин дегенмин дагы анан шагымды да жеп алган эмесмин да. Сата албайт элем, себеп дегенде бизден айыл кичине. Өзгө керектүү эле нерселерди алам, ортодон 1-2 каталог өтүп кетет. Андан кийин уйкучу консультант болом, компания мага подарка берип коет. Ошону алам, ошого сүйүнүп дагы 1-2 каталог ошондой эле жүрө берем да. Продажа жасабаймын. Оюм мен ошол 3-чү вариант эле көздөп туруп калганмын да. Главный команда курулуш керек. Главный команда куруш керек болгон. 6-7 ай өткөндөн кийин баягы закрытый клуб деген группа ачылганга, ошол жерден 9% болуп кошулуп аябай жакшы сабактарды алганмын. Ошол бизге пайда берген да. Сабактар болгон. Ар бирин жазып алып, ошо таңгамал туруп, кадимкидей катышат элем. Кийин той кылып калдык. Мен жалгыз эле келинмин. Гүлназ Борбуева жазып атат. Гүлназ Борбуеванын видеолору менен чындыгында биз өстүк да, аябай ыраазымын. Ошо Одноклассниктен иштеген видеосун эле жасай берет элем. Ошентип той кылып калдык дагы. Эртең азыр кирем, мына кирем деп группалардан чыккан боюнча той кылдык. 3 балам бар. Аларды сүннөткө отургузгандан кийин аларды карадым. Ошентип эле 6 ай өтүп кетти да. 6 ай убакытта мен сериалдарды көрдүм. Баягы Эрдугурул деген кино бар да. Корейский, ошол турецкий болсо керек. Ошол аябай мотивационный кино эле да, өзүн кыйнап жүрүп бийиктиктерге чыккан да. Ошону көрүп ушундай күчтүү адам болсо деп, бирок фабеликти дайым мындай жаман деген эмесмин, бир дагы начар экен, иштей албадым деген эмесмин. Иштейм, мына иштейм, телефонум жок деген шылтоолорду айтып, эртең кирем деп Миркалдиден айтмакчы, ошол 1000 сомдун карызды айтып кетейин. Ооба. Ошол 6 айда 9%ке чыгып жүргөндө 1000 сом жетпей калды товарымачы. Мен офиске барбай койдум, албай койдум, той кылабыз деп, ашыкча нерсеге мындай чыкпай койдум да. Фабелик туруп турсун деп кийинки экинчи очурга коюп койдум дагы, тойго даярданып, үйлөрүбүздү бүтүрүп жүрө бердим. Миркалдиге чалып турду офистен товарын алсын деп. Чалса мен төлөп турайын деди. Нурзат мен төлөп турам, мага салып коесуң деди. Мага жакты, мейли төлөп коеруңуз дедим. Төлөгөндөн кийин товарымды алып кеттим дагы, ошо боюнча Миркалдиге байланышпай койдум. Берем да ал канча айлык алат деген ой келди да. Мен акчам андай деле чечпейт деп. 1000 сом ал 100 000 ошол жакшы эле айлыкка чыгып калган эле да. 1000 сомду сурабайт эле, сураган деле жок. Нурзат мен Сочиге кетип атам деп чалды. Ошо 1000 сомду алгандан кийин 1 ай өттү, Сочиге жөнөдүм. Бирок адамдын өзү мотивация бир ойгонот экен да. Сочиге кетип атам десе эле мен мейли жакшы барып келиңиз деп койдум. Анча кызыкпадым, жүрө бердим. Дагы Нурзат иштебесин деп чалып койсо, акчаңызды берейин дедим эле деп коюмчу. Мейли, давай иштейм, мыналар сонун иштеп атат десе деле, мейли иштейм деп. Убакыт өтө берди, билинбейт экен да, таң атат, кеч кирет үйдө кир жубабыз, нан жабабыз. Үйдө болгондо мындай ишиң бүтпөйт, убакытта өтүп кетет. Убакыт өтүп, сериал көрүп 2 саат болот ошо сериалчы, эртеңгисини күтөм, эмне болот экен деп, ыйлаган жерде ыйлайм, күлгөн жерде күлөм. Инстаграмдан баягындай баштан өткөн окуяларга кирип алып, ошолордун тагдырыга кирип алам, жылдыздарга суктанам, ошентип эле өтө берген да күнүмчү. Кийин дагы бир жолу ушуга чакырып, бирөөнүн жашоосу менен жашап, бирөөлөргө кыялданып өзүңдү унутуп коет экенсиң да, өзүң кандай адам экениңди унутат. Аябай сонун нерсе айттым. Бул жерде мен ушунчалык мындай көпчүлүк айымдар өздөрүн көрүп жаткан болсо керек, мына интервьюну көргөндөр дагы, кийин повторун көргөндөр дагы көпчүлүк өзүн тааныйт деп ойлойм. Чын айтканда биздин убактыбыз ошого кетип калат Миркалжы. Бирөөнүн жашоосун карап, баштан өткөн окуяларды окусаң, кошо кайгырасың, оны переживать этип аласың. Эмне болду экен депчи. Ал эми пайдалуу болсо деген. Бүт бардык ошол нерсенин пайдасыз эле, просто убакытта бар. Может, выдуманный историялар болушу мүмкүн, ошол жөн эле. Мен жасай албайм, алар кыйын деген ой келет экен дачы. Алар кыйын, мен жасай албайм, мен бүтүп эле жүрө берейин, бизге ошол эле жашоо болот дегендей ойдо жүрө берет экенбиз да, бирок биз адашат экенбиз да, негизи жасасак болот экен. Кийин Миркалжы кайра да бир чалып калды. Мен Миркалжыга сразу оюма келди. Эртең кесене жолугушам дедим. Кечке кун чалды да. Анан күйөөм айтты, мен берчи 1000 сом берип кутулайын, эми мен иштебей эле коеюн дедим да. Десем, дагы эле берген эмессиң деди. Жок, берген эмесмин, эртең барып берип келейин дедим. Тойдон кийин ошо 6 ай өттүчү, жаңы жылга өттүк, февраль болду. Мен берип коеюн деп келсем, өтө көп адам келиптир. Кызыл кыял батпай калган, билесиңби? Батпай отуруп тизип отуруп алган эле кабинага. Катар отуруп. Ошол жерде көп адам жаңы. Ошо силер келгенсиңер го ошондо. Эми канайымдар жаңы келип ошол жердечи. Бактыгүл эжелер ошо эме Бактыгүл эже айтат, бага ошол жерден көп мотивация алып кеткенмин депчи. Бул дагы келип алып өзү жалгыз турат дагы, ито батпайт деген. Аркада калган. Жак эшиктин алдына туруп алгандан кийин өзү жалгыз келген, же командасы жок. Мына элестетиңиздер, 1 жыл өттү да.
Мен вообще муну көрүп алып ушундай бир боормачтта ушинтип калыптыр деп. Потому что биз именно ушунун командасы үчүн келгенбиз да. 6 ай мурун ошо жана Атыргүл Роза болуп 9%ке чыккан элем да. Именно ушунун командасы үчүн келгенмин да. А уже 6 ай өтпөй жалгыз да. Команда чачылып кетти, ушу оңой эле да. Өзүң эле карабай эле койсоң 9%те да бул команда путка тура элек болот экен да. ооба Бул уже путка тургузуп койдум деп ойлойт экенбиз да. ооба Туруп калды. мындан бул жака өзүнчө эле өсө берет Өсө берет болду, мен 9%ке келип койдум, булар 9%ке барсын деп отура берсең, команда чачылып кетет экен, жок эле болуп кетиптир. Бир-эки лидерлерим өздөрүнчө заказ чыгарып, Динара Бакирова өзгөндөн. Кадамжайдан Гүлзада деген кыздарым иштеп атыптыр. Кача ушулар калган экен. Өздөрү заказ чыгарып, анан бирден байланышат эле, заказ чыгарып жүргөн коюшат экен. Миркалжен келсем адамдар ушунча көп да батпайчы. Мен болсо эми жалгыз болуп калыптым, дагы кайрадан баягындай жашоого түшүп алыптым да. Адамдар сүйүнүшүп, жанып, мотивацияларды алып иштеп атышат. Атыргүл 1 жыл алдын келгенде директор эле да. Кийинкисинде уже ал башкача болуп ачылып кеттир да Атыргүл. Атыргүлдөр баардыгы силерди карайм, ушунчалык сонун болуп калсыңар да. Мен болсо эми ушинтип отурам, мендей эле адамдар ушундай иштеп атат деп аябай ойлонгонмун, көп ойлондум. Демек мына ушундай жолугушуулар бизде кимдир бирөөнү ойготот экен да. Жолугушууларга сөзсүз барыш керек экен да. Азыр чакырсак экинчи очурга коюп коюшат да. Бул жерге келсеңер, азыр мен командамды чакырдым да, барсаңар 35 000 айлык аласыңар, эмне баргандар деп айттым да. Келсеңер аласыңар да, келбей отура берсеңер эч нерсени укпайсыңар дагы. Азыр мына жакта бирөө жазып кетти, эмне реклама кылбай эле келдиңиздерби депчи, рекламалар ташталган группаларга азыр деле келсеңер болот, азыр башталды. Кызылка кичинекей эле жер, келе калсаңар болот. Аян деген круговойго жетпей оштон келатканда Аян деген катылды дейт, бизде катпай эле турат. Жапжашына эле. Нурзат, Миркалже, сиздер ошондо кандай фишкаларды колдондуңуздар? Мен ошондо сен чечим чыгардың да. Ошондо мен үйгө келдим дагы 2 күн уктаганым жок. Эми силердин жашооңор бир башкача кызыктуу болуп кетиптир. Мен болсо эми барып аркада эле карап отурам да, карап отурган эле адаммын да. 2 күн чындыгында уйкум да келген жок, чарчаган да жок, бир ой басып туруп алды, иштешим керек деген. Миркалже Гүлгакыжы старший директор болду деди. Гүлгакыжы бирге иштегенбиз да, бирге мынтип иштеп калган бирде баштагансыңар. Бирде баштаганбыз, бирге башташкан. Менден даже кийин келген Гүлгакыжычы. Анан биз мынтип отуруп калганда бол иштейле деп бири-бирибизге аябай дем күч берип турат элек да. Гүлгакыжы старший директор болуптур, Улжан, короче, баягы биринчи лидерлери директор болуптур да бардыгы. Мен болсо 0 отурам. Ошолор кантип Өзүңөр капа болдуңар. Өзүм капа болуп 2 күн ойлондум. Мен эми ошолорго жетишим керек дедим. Мында акчадан деле кыйналбадым, билбейм, ошол адам ийгиликтүү адамдардын катарына кошулуш керек болду да менин максатым. Пособие алам да мен. 3200 сом пособие алам. Ай сайын. Ай сайын. 3200 сом пособияга дагы 4 бала төрөгөн үчүн бала болот. Мен деле айтсам берем пособие. Бекер алфавиттегилер. 4 балама 3200 сом пособие алып, ошого эле сүйүнүп, ошого дагы жетет эле, ошону алып, мен Кудайга шүгүр пособиям бар деп ал пособияны турлаган барганда аябай адамды кыйнап туруп берет да, көп жүгүрөбүз. Өтө жакыр үй бүлөмүн, мага сураныч пособие берчи деп суранабыз ал жердечи. Ошодон иштебейм иш жерде деп. Эч жерде иштебейм, өтө жакырмын десем, күйөөм да кол коюш керек экен. Күйөөм барып кол койбой койгон үчүн ушинтип алып, зарылбай албай эле кой деп. Анан жалынып жалбарып баягы эжелер менен сүйлөшүп жүрүп кайрадан турлаганмын. Канча пособие ушуну? 3200 сом экен. 4 балама 3200 пособияны алып эле ошол жетет, ошол акчам бар деп эми ошол акчага ишенип жүргөнмүн. Кийин Миркалже келип кеткен экен, 2 күн уктаганым жок. Пособиям деле эстен чыкты, бардыгы эстен чыкты. Ал бир айда да эми пособие бир ай ар айда келет. Ай сайын. Ай сайын. Ар ай сайын барып алып келебиз. Телефонум жок деле, анан базарга барып сразу күйөөм деп телефон алып берди. Классно. 2 күн ойлонуп отургандан кийин мен иштесем болбойт дедим. Сразу эле ишти баштадым, группаларга бардыгы кошулдум. Лидерлеримди кайрадан чогулта баштадым, кегиле иштейли деп. Ушунчалык адамда мотивация жанганда, баягы сендин немелериң бар го. Мушташевдин кегенде, жеңил кегенде иш өтпөйт экен да, иш нерсе. Ударды сезбей каласың. Ударлар өтпөйт экен дагы. Кантип иштедим, жеңил эле болду. Жангандан кийин айтсаң деле, адамга айтсаң деле кызыгып, адамдар деле жазат, бул биздин настроебизде, ичибиздеги. Ал деген уже ойгонуп калган да. Ал уже адамдар жок деген адам жок да, өзүчө бардыгы эле келип атат, жазылып атат, заказдарын чыгарып атат, жетишип атам бардыгына. 2 жумалык каталог болду да февраль. 2 жумалык каталогдо кыйналганым деле жокчу, кадимгидей эле иштеп аттым. 1200 балл жасадым да сразу.
классына киришкенден кийин жаңгандан Ооба, кийин 1200 балл. Ошо жана Вау. жолугуштан Эки жумада, кийин, эки жумада. жолугуштан кеткенибизден кийин. Ничего себе. Эки жумада. Вообще сонун бул мындай да рекорд да. 2 жумакта мындай 0 Даже өзүндөй все даже киришкенден мен таң калгам. Ошо эми иштейм деген да, бул иштейм деп дагы деле мурдагыдай элестеткем да, дагы деле ошо Неме 6% болот экенсиң Нурзат деди. Мындай биринчи 200 баллым турат эле да, бир жума өтүп калды да. Аха. Ушу төлөтүп берем 6% болду деди, бирок мен бул жакта төлөнбөгөн баллым турат эле да. Өзүмө ишендим. 9 же 9 болосуңбу деди. Жок, мен 9дан болбойм, мен 15 болом дедим. 1200 балл жоголттум. Кыйналган деле жок, адам өзү качан бир жанып кетсе, Вот өтө ушул кыйналбайт мани экен, кыйын бериңиздер. эмес экен ушул. Ушул жерге мани бериңиздер. Себеби дегенде жанагындай да шылчок пайда болот. Ичиңдечи, все, болду, менин убактым келди деп мындай сен уже ал убакытты сезишиңер керек да, сезесиңер ал убакытты. Мен ошонтип айтканда өткөн Рахат айтты го, ошентип айтканыңызда мен түшүнбөйт элем, Түшүнбөйбүз да элем биз. депчи. Бирок кийин ошол момент келгенден түшүндүм депчи. Силерде дагы ошол момент келет да. Кайсы бир интервью жандырып салат. Бир болсо бүгүнкү интервью жандырып салышы мүмкүн. Себеби мына Нурзат силерге живой пример. Ойгонбой жүрүп бир эле жолугушуудан кийин просто так жанагы Гүлназия айтмакчы приспичила да ичиңдечи. Баягы желанияларың, немелериңчи, ичиңдеги каалоолоруң полностью Жанып ойгонуп кеткен экенсиң. ошондо жангандан кийин уже сен токтой албай Жан каласың. токтотпой Уйку качып кетет да, качат ал экен. учурдачы. Ага чейин мындай максат жок болот. Күнүң өтө берет да, мындай сериал көрмөй Жасайын деп коесуң, жасай албайсың да, баштай албай өзүңчө эле өзүңдү мындай немелер сабак өчөткөндөй чачыңдын үстүнөн тартып өзүң тургузушуң керек деп. Ойлонуп ичиңде өзүң жаратасың да, бар ошол мотивацияңды өзүң жаратып ойлонуп алып барышың керек экен. Ошол жака мен жасашым керек десем. Берки нерсе пайда болгондо уже Мен сен даже ошончо асайын кошосуң да, ошол ишкасына чыгып урушат элем да, муну сен кирбейсиң группаңа сен. Анан дагы бул мынтет эле. Меники болбой атат го эле дей берет эле да. Өзү жок болсо группада эмне болот эле? Ушуну айтсаң да түшүнбөйт эле да. Өзүң кача группада жоксуң, сен жок болсоң ал жерде эмне болушу мүмкүн дейт эле. Аян деген кафеге жылды. Сол жакта оштан келатканда Аян өзү деген. иштеп аткандай эле болот экенбиз да, бирок результат көрсөткөн бул башка экен да. Иштеп аткандай эле болуп, же сунуш жазбай, жалчытпай, же бирөөгө нормаль түшүндүрө албай эле иштеп аткандай эле болор экенбиз. Негизи иштеген бул башка да. Ушундай адамдар бар да, өз группада мен постоянно айтам го, жана сөзү башка кылган иши башка депчи. Группада жыргап сүйлөп кое беришет да, анан кылбайт да, эчтеке кыл. Ошондой адамдар өзү негизи группада деле билине, сезесиң. Нурзат деле ошентип аткан сезет элем. Эми айла жок да, иштебеген биягында жок болсо баары жеткире албайт экенсиң да. Мен ушуну мынтип коем да, Мерке эже, мен иштеген адамдар экиге бөлүнөт дейм да. Сиздин эле оюңуз. Биринчилер бул баягы мына элдин баардыгы кылып атат, мен кылышым керек. Эми кылыш керек, как бы якобы жасаш керек деген чувство менен кылышат да аларчы. Кылып атса мен деле кылышым керек деп. Экинчи бул уже настрой вообще баягы жинди болуп калат да. Эч нерсеге карабай калат. Мындай ошондо кылган эки адамдын кылганы башкача болот. Берки өзүн заставлять этип кылып атат. Бул каалоосу менен ат душу болуп атат. Ошол эки адамдын результаты эки башка болуп атат. Бул жерде настрой болуп атат. Именно ошо ат душу кылганда анан кийин Кудай дагы ат душу берип баштайт да силерге. Чындап ат душу берип баштайт. Потому что бир эле Нурзат эмес, мен дагы өзүм ушундай, билесиң, мен дагы вообще иштебеген күндөрдө менде да эчтеке болгон эмес. Ооба. Качан кириш баштаганда ошол убактарда Кудай дагы ат душу берет да. Сиз айткансыз, 2-3 чейин уктабай калат депчи. Ооба, мен азыр деле ошондой, мына Нурзаттар билет да, 3тө жазса дагы, 4тө жазса да жооп бере берем да. Миркал эже менен тынбай сурап отуруп, кийин Миркал эже бизге күнүгө урушат да, иштесең дейт, бирок бизге билинбейт экен да. Кимдир бирөөлөр мен отуруп калсам, сен Миркал эженин линиясындасың, аябай сонун иштейт. Баркын билбейт экенбиз да. Аябай сонун иштейт, мага жагат, ошо номерин берип койчу, мен бир неме сурайынчы, кантип иштейин дейт да. Анан ойлонуп, мага күнүгө ошол сөздөрдү айтып атса, мен ошону укпай атмын деп ойлонуп анан барктай баштадымчы. Наставнигим дагы чейин күнүгө айтса, чалса деле азыр дагы чалат да, сурайт экен. Эмне десең иштеп атам деп коймачы. Жок, мени жаман көрүшөт экен. Даже өздөрүнчө группа чалыштырып, мени жамандашып жүрөт. Группалар бар экен. Оппозиция деген бирден. Ну-ка подробнее. Мен до сих пор эле билбейм, до сих пор деле айтышпайт эм, уялышат өздөрү, бирок кийин билип калгам да, ушундай группалар бар экен, болуптур деп койгом. Эми лидерлер биринчи мындай көрүнөт да, наставник ушундай көзүнө жек көрүнөт да, иште деген сайын жаман жек көрүшөт да. десе, Анан биз деле иште дей берет, алдына бул жерде мына да, жана дос күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат деген. Сүйдүргөндөр жагат дагы, анан ошентип иште деп
урушкандар жакпайт да, көбүнчө ушундай. жакпайт экен да, түшүнбөдү. Бул Ал адамдардын Бир ваннасы. көчө мен анда билбейм, сизге ошондой против группацияны бизге кандай экен анда. Эми ал жерде Сен да отдельно директорлор деген группалар жокпу случайно? жок, отдельно директорлор деген мен өзүм 23 бар. Жок, негизи эми не знаю аерде эмнени сүйлөшөт, бирок Ал жерде эми шекесин билип жана интуиция сезет го. Мен дагы ошондой интуиция пайда болгон эле өзүнө. Болуптур деп койгондан кийин угалып жаман таң калганмын да мен дагычы. ал жерде оппозиция деп бекерчибиз да, сунуш жасак болду, ошонун ордуна ачып убакта туура пайдаланбайт экенбиз. Отуруп алып өзү эле адам каттайт, бизге деле адам бизди өстүрүп директор кылып койсо болот дейбиз. Бизди каттап директор кылып койсо болот, же болбосо мени Гүлгак эжеге Же отрывда эле отрывдын аркасынан түшүп алды деппи? же мындай Гүлгак эжени мени ошо катар кылып каттаса, биз ошо бири бирибизди көтөрүп чыгып кетет элек. Ошо арамызабыз да, эми мындай иштебейбиз да, бирөөдөн эле күтө беребиз да. Өзүбүз иштебей эле бирөө жасап берип койсо даяр ошонун үстүгө барсак дейт экенбиз. Бирок канча адам даярдап берип койсо дагы бул өзүң даяр болуп алып кетпесең ошол группа чачылып кетиши Ооба болмойт да. экен. Себеби биз Жок адамды болот. баягы кам таштайбыз да, сырой таштайбыз да. А бышырып алыш бул Ооба. өзү эмеде командада анан бышырышты билбеген адамга таштасаң ал чала өлүк бойдон калып Ито калдыбачы. аны дагы мынтишет, ито иштей турган нормальный адам болсо каттап бербейсиң деп алганда коесуң, иштей Мага турган. дагы мен жанагы глубинадан деле жазып да, мага нормально иштеген бир 2-3 адам жазып берсең разы элем дейт да. Ошо Азыр адамдар келгенде өзүң алып кетесиңби деп жазышат. өзүң Өзүң каралашып алып кет дейт да, группалардан чыгып кетишет дагы, сен иштей бер дешет да. Адамдар азыр вообще түшүнүшпөйт. Ошон үчүн урматтуу бизнес партнерлор, адам тилебегиле, адам сурабагыла наставниктериңерден. Адам өзү келет. Өзү келет. Качан бул бизнеске даяр болгонуңарда адам, акча өзү келет. Себеби бул ар бир адамдын өзүнүн ырыскысы бар да. Кудай эмне үчүн билген адамга таштайт ал адамдарды. Себеби дегенде ырыскысы ошо, мисалы үчүн, допустим, Миркал эже аркылуу болгон берилген болушу мүмкүн да. Миркал эже күчтүү болгон үчүн Кудай деле бул күчтүү, буга таштасам бул адамды өстүрүп чыгат деп туруп мындай ишенет да. Анан өзүңүз эч нерсе даяр болбосоңуз, эч нерсени билбесеңиз, сизге каяктан адам, эч жактан адам келбейт. Бул себептен ырыскы. Биз биринчи мына нефтему бирок айтып кетейин, биз салон ачканда кичинекей эле да, салонубуз 3 адамдык эле мастерлик салон эле, азыр 30 мастер иштейт экен. Администраторго менен кошкон 29 экен да. Биз биринчи жолу чоң салон ачып атканда, биз где-то бир 12 мастерлүү салон ачып атканда коркконбуз да. Буларга кантип иш табабыз, кандай болот, кандай клиент топтойм деп мен аябай ичиме коркком да. Бирок ачкандан кийин батпай калды да, себеби 12 адамдын ырыскысы бир экен Ооба, точно. Андан кийин экинчи салон ачып атканда да коркконмун, бирок экинчи салон деле ошол болгон да. То есть получается адамдар өзүнүн ырыскысы бар, Кудайдан берилген ырыскы болот. Каким путем аласың, ол все равно ырыскы болот да. Ошондуктан деле бул бизнесте деле, биздин фабрикте деле Кудай ырыскысы менен жаратат ар бир адамды. Просто билген адамга көбүрөөк таштайт. Ошон үчүн билген адамга айланыңыз, пожалуйста, сизге да ошондой күчтүү ырыскылар келет. Мына жаңы жазылгандар кантип билем, кантип иштейм деп түшүнүшпөйт, айтып атсаң делечи, мына даяр мен бюджет дейсиң го. Вот мына жазып жаткандар деле уктатып коюшат дейт. Ошо да уктатып коюшат. Бюджет дейсиң го, азыр мына Мирлан Батырхановдун видеолорун менин көрүп жандыктар, бир мисал даяр да, клиентиңе эмне деп сүйлөйсүң, таанышыңа эмне деп сүйлөйсүң, анан ал жок десе сен эмне дейсиң, сунушту кантип жазасың. Ошол эле нерселерди кайталай. 29 видеонун даже бирөөсүн да көрбөгөн адамдар бар экен да. Кандидаттардын ооба вообще именно ошону окуп, ошол видеону где-то общий кошуп келсең 5 саат да, ал видеочу. Келет да. Именно ошол видеону көргөн адамда таптакыр жанагындай суроо калбаган. Ооба. Ошо суроону группага бербейсиңер, ошол видеолорду көрүп алсаңарчы. Андай суроо адамдар уктабайт делечи, өзү эле алып кете берет экен. Мен да видеону көрбөйт элем, бир Асел деген кыз менен таанышып калганмын. Кантип өстүм десем, мен ошол 400 видеону көрдүм дейт да. Мен ал убакта багы 3 ай 6%, 3 ай 3% жүргөн убагымда көтөрүлө албайчы. Ошол видеолорду чекеден көрүп баштадым, бүт мээме куюп баштадым. Обратный связь берип коесуздар, катыбай эле турабызбы, жакшы элеби? Көрүнүп атабы, угулуп атабы? Азыр мына жер бизде загрузка болуп калды да. Канал. Мен көрүп чыктым дейт. Кайсы видео айтып койдуңуздарчы? Мирлан Батырхановдун каналына кирсеңер 29 видео бар, каршы суроолор деген. Ооба, кандидаттын каршы суроолоруна жооп берүү боюнча вообще сона көрүнүп атат, жакшы эле экен. Рахмат. Плюс. Байкадыңыздарбы, ар бир интервьюга берип чыккан адамдар наставник менен иштешкенин айтат, видео көргөнүн айтат, и тынбай, тынымсыз иштеп, уктабай иштегенин айтат. Итте 29 видеону Самара постоянно айтып кетет го, ошол 29 видеону көрүп менде жаман башкача сезимдер келген да. Ал жерде мага жанагысы жаккан. Менин балама болгон сүйүүм башкача дейт го. Силердин балаңарга болгон сүйүүңөр кандай дейт го. Мен ошол жерде ыйлайм, ошо көргөн сайын ыйлайм да, себеби мынтет да,
баягы бечара Нурия Ахмедова менен баласы алар иштеп жүрө берет, анан баласы мойнуна ключ тасып алып эле двордо кыды айланып жүрө берет да ойноп. Анан алар кеч келет, мастер класстарды өткөрүп адамдар менен жолугушуп келет. Анан баягы аялдар роса жаман көрөт жанагы неменичи, Нурия Ахмедованы жаман көрүп туруп, чё за мать дейт да, баласын ушинтип алып таштап коет, карабайт баласын дегенде аябай ызырынат да баягы Марьяна Умарова. Ой, Марьяна деп коем да, Нурия Ахмедова аябай ызыранат да. Моя любовь к сыну по-другому дейт да. Я тоже умею сидеть дома, вытирать сопли немеде сына дейт да. Я тоже умею дейт да, готовить дома, я все умею дейт. Но моя любовь к сыну по-другому дейт. Мой сын будет учиться за границей, в Америке будет учиться. Мен немеде на будущее своего ребенка мен неме кылам, стараюсь дейт да. Дегеннен действительно баласы Гарвардда окуйт да кийинчи. Вообще бул деген мисалы үчүн ошо временно мындай ушундай сонун нерселер видеодо көрөсүздөр да, сонун нерселерди айтат да. Чындыгында убакыт өтө берет да, бала любой адамдын колунан келет. Баласын просто так эле карап, үйүндө кирин жууп, тамагын бышырып бериш баардыгынын коңордан келет. Вот именно Нурия Ахмедованын сүйүүн башкача деп атат. Балага болгон сүйүүңөр кандай силердин? Ошо да азыркы мисалы үчүн азыр ошентип мейли кечке мурдун арчып тамак жасап отура бериңиздер үйдө. А бирок эртең чоң жигит болгондо мисалы үчүн байдын кызын сүйүп калышы мүмкүн, мисалы үчүн аны алып бере албагансаңыздар эмне болот? Ошол же болбосо бир жерде окуйм дейт, достору жакын Кариной достору Кытайга же башка жака окуганы кетип атса, например, сиз ошо убагында мен иштебей калдым эле, акчам жок деп кантип карайсыздар бетине баланын? Ал чоң нерсени айтпай эле коеюн, даже мына азыркы учурда эле өзүң каалаган игрушкасын даже алып бере албаган ата-энелер бар да. Вот именно ошол кимдин күнөөсү? Баланын күнөөсү эмес, силердин күнөөңөр. Колуңардан келбейт ошону алып берген. Мурун мен дагы балдарымды ээрчитип жүрсөм, биринчи алып бер дей беришет, эми акча жок болсо кийин алып берем деп жетелеп өтүп кетебиз да. Кийин дагы ошо директор болгондон кийин дагы ошол эле көрүнүш да. Баягы адатка өтүп калат кезин кийин алып берем дейсиң да, шарт ушете токтойсуң да, мен эмне үчүн иштедим, мен именно ошол үчүн иштедим деп. Сразу токтоп каалаган мына десе каалаган алып берип калат экенсиң да. Классно. Аябай сонун. И действительно бул жерде мен Миркал жаман сентиментальный да, анам кетейин. Вообще сонун нече да, чын айтканда. Ошон үчүн ошол видеолорду көрүңүздөр. Действительно бул жактан азына да Нурзат унчукпай отуруп сонун нерселер сүйлөп коет экен, байкадыңар. Аз дагы ушундай кылат да иштеди. Мен ошол ар бир видеону мисалы видео таштап көрбөйт. Ошо биринчи, экинчи варианттарды көргөнмүн. Ошо биринчи вариант менен иштесем эмне болот? Эмне үчүн фабрикте иштешим керек дегенде дагы ошондой видео бар го. Эмне үчүн фабрик дегенде сүрөтү да сонун российский компания деп ошондой сонун айтып кеткен да видео. Ошолорду ар бирин көрүп, мээме түйүп алам дагы. Сабак өткөндө адамдар сабак өтсөм эмнени өтөм сөзүм жок дешет да. Ошол нерселер мээңе кирет да. Адам ошол башка нерсени кабыл кылбай туруп сабактарды кабыл кылсаң мээңе кирет дагы. Ошол эле нерселерди катары менен өзүң мээңде болот, чыгарып айта бересиң. Анан сен кыйын сүйлөйсүң, сен билесиң дешет да. Ал нерсени негизи биз бул жактан көрүп алып анан бул жакка айтып беребиз да. Негизи оңой эле нерсе. Билгенди эле эсиңе келет. Ошо мисалы бир кинону көрсөңүздөр деле, ал кинону көрүп туруп анан экөө бактылуу болуп туруп анан ажырашыптыр деп айтып бересиздер го бирөө. Ошондой эле да. Кынаптыр деген ошол сериал көрбөй видео көрүп айтып бер деген. Классно. Мына жерде уже Тахмина жазып кетти. Мени да жандырып койдуңар дейт, бала жөнүндө айтып дейт. Действительно бул эфир көбүн жандырат деп мен толук ишенем. Анан тем более мага жанагысы да жакканда, Нурзаттынчы сентябрь башталды да. Сентябрда мынтип жазып атат группага, мурдагы сентябрларда дейт, мен ошол акчамды жеткире албай дейт, балдарым ала турганчы. 3 балага кийин деп ушундай нары жагына тартсам бер жагына жеткире албай кыйналат элем дейт. 3 балага жок дегенде ар бирине 15-6 миң сомдон пут кийими болот, костюм алып бересиң, жеткизе албай алдын ала кой, сентябрь келе жатат, кийимге акча чогуш керек. Даярдан проблема болот эле да. Анан бул сентябрь кандай болду? Бул сентябрда как раз 29-август күнү айлыгым түшүп калды. 25 миң айлыгым түштү да. Ойлонбой 21 күндө 25 миң. А когда-то 3200 сом пособие. 3200 сом пособием бар эле. Ойлонгон деле жок да. Мен алдын ала айтат элем дейт, күйөөмөн сурайт элем, күтөт элем дейт, качан акча берет экен деп дейт да. Сурайбыз. Өзүң иштебесең, үйдө отурсаң, анан сурайсың, ал иштеп келет, анан акча сурай берсең, жадайт, ал буну алып бер, аны алып бер. Эркек адам кийим ала берсең, жини келет да. Деп ала бересиңби, болду. Үйдө отурсаң, какка барат элең кийимди кийип. Дейт, бир той болуп калса, бир тууган урук.
ошону кийип барабыз. Бир жылда бир той болсо ошо бир эле көйнөктү кайра кийип барып жүрөбүз. Башка эп жок болуп башка кийиш керек болсо эп Аз керек болсо фабриктен алып кийинем дейсиң. анан алып бербей калса ата энебизге чалабыз, алып берип мына тойго кетип атам деп. Анан өткөндө кийдим эле бул көйнөктү, эми кийбейин десең анан ата эне дагы макул деп алып берет да, ошол барсын деп. Кыз бала качан турмушка чыгып 4 бала болсоң деле кутулбайт экен да. Мен ушул нерсени көп айтам постоянно. Ата эне до сих пор апасы барлар до сих пор бекитип жүрүп болсо деле акча берет депчи, ошого бул апаны урду башка, действительно башка. Даже кой неме кудагыйлар неме болот, уят деп дагы салып берет, жирный кылып салып берет, например. Ошо лучше действительно бизде бала үчүн жашайбыз, бала үчүн кылабыз да, ошого өксүтпөстөн азыртадан иштеп коюш керек. Мен наоборот каталог көрсөткөндөн уялгандарга таң калабыз. Наоборот, каталог Уялат эле, негизи башта уялат экенбиз, каталог көтөрүп, эми баягы жалдырагансы эле башталат го. Өтө жөнөкөй адамдар, сабырдуу адамдар баштайт экен да. Жөнөкөй болуп отуруп, анан карды томолотуп, чоң болуп, биринчи ушунчалык алаканын асты майда деп кээ бирөө адамдар тоготпой коюшат да. Майда нерседен каталог көрсөтөсүн, алып койчу, бир самын алчы, бир айна алчы деп жалдыраган сыяктуу болобуз да. Менин туугандарым иштеп эле койчу, качанга чейин жалдырайсың, эми кимге айна сатып, качанга чейин өмүрүң айна сатып өтүү. Мугалим да мектепке эле ишке кирип ал дейт, бирок мен бул жакта айлыкты көрүп калганмын да, мектепке 10 000 үчүн кайрадан баргым келбейт. Азыр мектепти ойлобойм делечи, эми иштейин, оюмда жок пока азыр качан иштейм. Азыр 100 балды оңой эле жаап атасыз го. 100 балды Присоска кетип атасың. Присоска кетип атам. Айтпакчы, Дубайдын жеңүүчүсү. Дубайдын жеңүүчүсү. Дубайга чогуу кетип атасыз Ооба, 18-де. Кудай Классно, супер. Урматтуу бизнес партнерлор, эфирден пайдаланып мактаналы. 18 январь биз Дубайга учуп кетип атабыз. Биз обещать эткендей, бизде 50дөн ашык, 50дөй, азыр 60 болуп атат. Эртең ошо 18-чинде көрөбүз. 50 деп коелу, 50 директор Кудай буйруса Дубайда 18 күнү учуп кетебиз. Тем более Нурзат самолетко түшө эле экен да. Мына ошо биринчи жолу самолетко түшөт экен. Болгондо да крутой самолетко Fly Дубайга. 11 классы бүткөндө паспорт алабыз го сайга. Ал паспортум жөн эле 10 жыл өтүп, эми Срок өтүп жөн эле. өтүп кетти. Өткөндө Миркалчы качан жөнөбүз дедиңиз? Биринчи баштаганбыз го ноябрда жөнөбүз дегенде паспортум жокто, ачып карасам эле срок өтүп кеткен. Анан сразу күйөөм барбайсың деп тоскоолдук кыла берет да. Мен жениме тийиш үчүн айтабы. Барбайсың десе мен ага ушунчалык көңүл буруп барайын деп эме кылам, эркек киши өзүнө эме кылдыргысы келе берет окшойт. Барбайсың десе жалынып жалдырап бара берейинчи, өзүм иштедим деп эме кылсам да таарынып калам кээде. Жөнөкпөйсүң десем сен жениңе тийип атам, өзүң ушунча иштеп аракет кылып атасың, бара бер деп кайра сүйүнтүп коет, дагы жүрсөң тийише беретчи. Барбайсың деп кээде эле болду, барбайсың Дубайга деп. Биринчи жениге эле тийип койсом болду, барбайсың Дубайга деп. Ошондо сен иштебей фабрикте дешиң керек экен да. Иштебей фабрикте десем, сен азыр иштетпей койсо деле иштей бересиң, сен бекинип жүрүп болсо да иштейсиң, сени эч ким токтото албайт дейт. Убагында күйөөм Анда паспортуң будакасы Дубай менен ачылат экен да, да? Буюрса, супер. Күйөөм өзү турлап берди, өзү алып барып паспорттун Дубайга барып. Эми ылайым ошо паспорттун баягы печать басыла берип, ошодон толук калсын. Ооба, биздики толук калган жарымычы. Саякат десе ишенбейт элем, үйдө отурсаң саякат түшүңө да кирбейт. Мында кыялданасың, бирок саякатка бар. Менби деп. Мен саякатка бирде иштебесем, таанышым болбосо, үйдө отурсам, күйөөм дагы уста адам да, мындай чоң ишти иштебейт. Тааныштарың деле жок, ал жакка барсаң коркосуң да, мындай зона комфорта да сырттан коркосуңчу. Ооба. Иштей берип, саякатка жакындадың да, бул майда кадамдарды таштай бериш керек экен. Ооба, как раз 1ден 10 өткөндө бүтөбүз. Азыр Майда ошол чоң ийгиликке жетиш үчүн майда кадамдарды таштай бериш керек экен да. Кантип баштай албай жатам дешет. Заказыңды чыгар. Өзүң колдонуп көр биринчи. Андан кийин ошол адамдарды угуп отур. Адамдар жасап аткан эле нерселерди, сунуштарды ошол сендей эле адамдар иштеп атат да, мисалы үчүнчү. Баштай албай жатам, мен болбой жатат, сен каттап сен иштей берчи деген адамдар жазууларды эле сен алып кетесиң дешет да, өздөрүнө ишенип келбейт дагы, наставник ишенип келишет да. Ошол биринчи заказ чыгарып, бирден экиден адам жазып, болбосо ошол жердеги адам жок болсо сабактарды алып үйрөнө берсе деле өзү качан бир даяр болуп калганда ал жөн эле убактындай. Мен 3 айда директор болдум го. 3 айда. Киришкенден 3 айда болдум. 3 айда болдум да. 4 каталогда да. 2,5 ай экен да, почти. 4-үнчү каталогда уже директор болдум. 12% болдум, кийингиде 15 болбой, кайра 12 болуп калдым да. Бирок өзүм группама 1,5 миң балл болду, 1300 төлөнүп калды да.
группама мен 15% болдум деп полный почти жарыяладым. 15 болупсуң эле да. 15 болдум дедим, бирок 12 деп турат. Кийинкиде дагы деле 1,5 миң болуп төлөнбөдү да. Мен уже төлөнбөй 2 күн калды да каталкочу. Эми мен 19 болушум керек да, багы кетип атам да, өсүп атам да, командама эмне дейм да, жоопкерчилик ушундай кетип аткан адам командага үлгү болушун керек экен да. 2 күн калган дагы уйку качты, мен 15 өткөн 15 болдум дедим, эми 19 болушум керек дедим. Оңой эле иштеп аттым, 19% болдум да. 15 болбодум да, ошондо 19% болдум. Мен каталогко 2 күн калганда жаздым, Нурзат эмне болосуң деп 19 болом деп смело айткан. Биякта төлөнгөн балдан көрүп турам да. Анан чындап эле ошо каталог 19 болду 19 да. болдум, андан кийин дагы бир жолу 19да отуруп калдым. Ойлонуп, ойлонуп калдым, мен ушунча чоң командам бар. Адам өзү менен сүйлөшкөндө өсөт экен да. Ооба. Мен ушундай чоң команда болдум. Нөлдөн баштап келе жатам. Бул жага мен эмне кылып отурам деп ойлонушум керек экен да. Вот, дагы сонун нерсе айтты, айтмакчы. Себебинде Мирлан айтат, маленький я менен чоң яны айтканда, как раз маленький я жертва позициясында болот, большой я бул победительдин позициясында болот, жанагы Ошол чоң мен лидердин угуш керек экен позициясында. да. Мен уже чоң команда ушунча адам иштеп атса, мен кайра эле ушул жерде тура берем. Алар бирден адам каттаса деле мен болду, же директормун дедим. Директормун деп канча сразу 3200 балл менен чыктым да. Классно. 8-9 каталогто 3200 балл менен чыктым. 2,5 миң болуп кеч кирип атат, шамдан өтүп атат. Шаарга түшүп алганбыз. Шотума 5-6 миң акча салып алгам, жетпей калып, төлөнбөй турганбыз. Салам дедим. Бирок кеч кирип ататчы, төлөш керек да, балым жетип турат. Миркал жаса бемалай, Нурзат сүрөтүңдү даярдап жөнөтүп кой, уже 2700 болуп калыпсың дейт да, 300 болуп коркуп кеттимчи. Төлөнбөй чалсам биз эртең төлөйбүз дешет да. Даже албайт звонокторуну. Уже настроением түшүп, сүрөткө түшкөнөм деп коркуп түшкөнүм да болду. Анан ошол жерде мен команданын эмесин билдим да, телефонум өчүп калды ошол жерде. Төлөгүлө лидерлерим бар да, менде күчтүү, только интернеттен түзгөн лидерлерим ушунчалык ынтымактуубуз. Алар менен көрүшкөн соору? Көрүшкөн эмесин. Дагы деле көрө элексиңерби? Көрө элек лидерлерим бар, только интернеттен эле сүйлөшүп турабыз. Команданын күчүн ошол жерде билдим. Телефонум өчүп калды, заряды төгөнүп калды, мен директор болушум керек, төлөтүп болом деген эле ойчу, мен өзүм жасашым керек деген нерсе да. Үйгө келсем, мен уже балым бул жакка жоголуп кетиптир да. 2 саатта үйгө келдим да кая. Ишим бөлүнгөй Бөлүнүп кетиптир да, мен төлөнүп башым ооруп кеткенче телефонум өчүп калды, саат 10 болуп атат, төлөтүшүм керек да. Үйгө келсем, балым жок, Миркал жеги, мен балым жок го десем, бияка кел, кара дейт. Бияка келсем 3200 балл бар экен. Уже ашып кетиптир да, төлөнүп. Командам эме болуп кетиптир, телефонум каттыйт, ошодон баштап аябай кыйналып иштеген күндөрүң эми жуулуп кетти. Жуулуп кеткен, бирөөлөр заказ жазып албай коет. Кыйынчылыктар ушул экен да. Заказ жазат, анан ошону дагы адамдар кыйынчылык деп ойлошот. кыйынчылык деп ойлойт экенбиз да, ошо сүйлөшүү ошо да, ошо любой жумуштун кыйынчылыгы бар. Анчалык кыйынчылык бул жерде жок да. Физический нагрузка жок. Жок, ооба. Эртең качан менен иштен айдап берет деген Ошо да. жок, коркуу жок. Анан Вот ошондой кылып атканыбыз жаман иштешет эле да. Иштен айдалып кетпейин депчи, жаман. Ошондой иш болсо чындап иштешет мына жерде. кабинетке барайын дегендей. Ошо личный кабинет кирбейсиңер да. Ошондо личный кабинетти мен мына жерде иштеп атам деп өзүнү баягы менеджер сыяктуу элестетип иштеш керек экен да. Анан кээ бирөөлөр иштеп атам деп саар кирип коюп, мен деле бул бумеранг экен да, убагында мен дагы саар кирип, кеч кирип, Миркал жана какшатып, иште деп жүргөн да. Азыр менде деле ошондой лидерлерим бар. Жүрүшөт ошентип. Андай боло берет, эми жаш ошонусу менен кызык да. Андай лидерлер жок болсо жашоонун кызыгы кетип калбайбы анда. Элдин баардыгы директор болуп албайбы анда. Ошон үчүн директор болгон күчтүүлөрдүн күчтүүлөрү калат да, директор болуп. Ыйлап сүйүнгөн голосуң да эсимде дейт го, ыйлагансыңбы? Ыйлагам, аябай ыйлагам. Мен директор болдум десем эле ыйлайм да сүйлөйм, мына жерим дамыгып калган, только интернеттен иштегем да. Мындай жакындарың, досторуң, туугандарың колдогон эмес да, чындыгында. Даже Кайсы шаарларда, кайсы жерлерде командаңар бар? Россияда бар, Өзгөндө бар, Кадамжайда бар, Көлдө бар, Таласта бар эле, Таласта өтө күчтүү команда бар эле, алар азыр пока иштебей калды. Нарында бар, бардык. Мен интернет онлайн система экен деп ошондой кабыл алганмын да. Продажага бир дагы көңүлдөнүп койгон эмесмин, мындай фокуста койгон эмесмин да. Продажа жасабай ошо 12%ке чыкканда күйөөмдөн акча берип тур деп сураганмын. 50 балл жасаш үчүн. 50 балл жасаш үчүн акча берип тур деп 6000 берген.
Андан кийин мен лотерея койгом да 2 адам каттаса 300 сом салып берем деп. Ошондо коюп койдум, болобу болбойбу деле коюп койдум да. Бирок болот экен да, 2 адамдар жөн эле каттап коюшат. Сонун акция экен бул баягы силер подарокторуна 300 сом счетуна салып салып коесуңар. коем. 2 Аны адам актив дагы болгон регистрация үчүн. номерине салсаң ал кайра заказ кылат да, кийинкиде дагы өзүңө кайра кайтып келет. Анан результат жасагандан кийин анан туугандарың келип баштады командага. Ошол аябай ыйлаганмын да, себеп дегенде менин бүт жакындарым да, соседтер эч ким колдогон эмес да. Только интернетке кирдим дагы баягы сунуш айтып, эми досторума айтсам, саякаттап чет мамлекетке барганда бизди мындай салам жолдоп кой, мындай тааныбай калбагын дешет эле да. Маскалы, Мыскылдаганда өздөрүм да чын эле айтып аткандыр, балким, бирок мага ошо мыскылдагандай сезилгенде карап туруп омин дедим да, ошол убактачы омин, мен ошол чет мамлекетке барайын саякатка деп. Эми Дубайдан салам жолдойт экенсиңер. Кошо жолдош коелубу? Сен болуп кетчи, сен иштей берчи, анан көрөбүз дегендер бул шылтоо экен да. Мен качан директор болгондон кийин деле алар башташкан жок, до сих пор эле отурушат да. Анда айтат да сен кыйынсың да, сен баштан туруп Сен де калдың сүйлөй да. албайм дешет да. Убагында мен дагы сабак өтө албай, сабак өтүш керек да группага. Группаны өстүрүш керек экен. Күйөөм телефонун алып алам дагы, баягы жаңы телефонду алам, экөөбүз бул жактан сүйлөп бияка жөнөтөмчү. Күйөөмө кандай болду дейм, такалам, аны өчүрүп салам, телефон бер деп бул эми талашып бияка кетет да. Сага Гүлназ Борбуевадан сонун сообщение келди, көрбөдүңбү? Жок, көрбөдүм. Мен дагы онлайн интернет аркылуу иштегенмин, демек сен бриллиант болосуң деп айтты. Кудай буйрса. Онлайн системанын жардамы аябай жакшы пайда берди да. Рахмат ошо Кандай деп наставниктерибизге. ойлойсуңар? Азыр деле онлайндан адам каттаса Болот, болбойбу? болот. Канча адамдар интернетте отурушат. Именно азыр Фабелик өнүгүп атат дагы, мага ким сунуш жазат экен деп Азыр адамдар мунун отурат. группасы только интернеттен иштейт. Мен только интернеттен адам алып келдимби, аларга интернет үйрөтүп койгом да. Мен сен Кандай ушинтип алып кандай келдим. сунуштар жөнүтүп атасыңар азыр? Ошо Кайсы Гүлназ- сунуш актуальный? Гүлназ Борбуеванын сунушу менен өнүгүп 35 000 деп ошо метод. Потому что мен ошол сунуштарды жөнөтөт элем, буга дагы ошону эле үйрөткөм да. Бул командасына ошону эле үйрөткөм. Дубликация да. Дубликациялардан да кетип атыптыр да. Гүлназдан мен ошо 4 сунушту өзгөрт жазганды үйрөнгөнмүн. Мен до сих пор ошону колдоном. Булар деле ошону эле колдонот. Сиз да сунуш жазасызбы? Эми сунуш жазганда зериккенде жана интернетке кирип Инстаграмда отурганда 5-6 сунуш таштап коем. Молодец, И молодец. ошол адамдар деле таштагандарым деле чыгат. Классно. Мына почти без 5 минут элита Мирхайл Кожоева сунуш жазып коет экен. Сунуш жазган сонун да өзү негизи. Онлайн Бул система биздин мага аябай кесибибиз жакшы да. пайдасын берген. Болсо тааныштарыңды карап, коңшуларыңды карап, досторуңду карап отура берсең өнүкпөйт экенсиң дагы. Алар жок дейт, алар сен менен иши дагы жок, алар өзүнүн ишин кылып кете берет, сага жок деп кой, башка Гүлназ да жазат экен неме сунуштайсызбы? Вообще респект. Гүлназ молодец. Гүлназ Борбуеванын сабактары, мына Самаралардын сабактары, силердин ар бир чыгып интервью бергениңер бизге дем күч берип, ошолорду эле пайдаланып, Айтпакчы интервью деп кеттиңер. Кайсы интервьюда жаңылсаңар өзүңөр? бардык интервьюларды көрөм. Айгеримдин интервьюсун көргөнмүн. Баягы Самара менен иштеше албай, ал Самара бул Айгерим иштей албай калса Самара урушуп, мен деле Миркаль урушат эле да. Анан чындап эле кайрадан ошо Миркаль менен мамилемди түздөш үчүн, ал деле ошол Самара менен мамилесин түздөш үчүн аябай иштеген экен го. Ооба. Мен деле мурда Миркаль менен аябай жакшы көрүп мактайт эле, кийин пока мындай лидер болбой калсаң, ал күчтүү лидерлер менен иштеше берет экен да. Сага убакыт бөлбөй, сен отура берет экенсиң, сен качан алдыга сурулуп чыксаң, анан сага көңүлү бурулат экен да. Ошол нерсени билдим. Адамдар ойлойт да, мен аркаман чуркап иштешет депчи. Ошондой деп Чуркап иштебейт, ал иштей турган адам менен иштешке берет. Мисалы, бир адам кетип калса, любойуңар эле менин командаман кетип калсаңар, анын ордуна башка адамдар менен иштеше берем. Ойлошот да, мен кетип калсам, болду ушундай ушул бойдон кала берет депчи. Ал адамдар менен даже ишиң жок, көңүлүңдө ошондой жок. жок. Мен унуттум, мен кайрадан ошо мурунгудай эмеге барышым керек деп кайрадан азыр ошол эмеге чыгып алдым. Миркаль постоянно сабактарында мен айта берет. Мен бир дагы түшпөй иштедим да 3000 балдан. Ошо директор болгондон кийин. Ошол ИП ачканда канча акча снимать эттиңер? Ошондой чувствоңар кандай болду силерде? Мен 12% эле ИП ачып алгам. 12% бербейт экен, бирок документ турлап алдым. 15 болбой 19 болдум. Компанияга жазсам, кийинки каталогду аласың деди. 19%-имде 15 болуп турласам 19 да берди да, 44 000 алдым. Экинчи айда да, февралда Ошо баштадым. 44 000 алганда кандай болду сезимде? 44 000 алганда ишенбей отурган атам бир тууган карындаш эжемди дагы зордоп жүрүп жазганмын. Ал келди, тым ишенишпейт экен да чындыгындачы. Канча түштү деди, 44 000 түшүп турсам азыр барам сени видеого тартам деди. Эжем чоң мугалим 68-жылгы.
келди апам келди, ишенбеген апам, көрөйүнчү кызым, чынап эле сен ушундай иштеп атасыңбы, бар бекен көрөйүнчү деп. Туугандар полностью келип Туугандар келип дагы мынтет ал эми банкка кечирээк түшөт го, ар бир секунд сайын чалат да мага, ар бир эмиркага түшпөдү, акча түшпөй атат. Саат 3:30 болду, түшпөй атат дейм. Күйөөм болсо кана сен ауылдашып атат, бул жок дейт. Документ турулат, ой туруп турчу, мына болор, ана болор дейм. Саат 4 ровно түштү, биз банктын алдында баары адамды күтүп отурат. Ошентип банктын алдында Кайра өзүнө келди, кайра катпа калды. Жакшы эле. Тартырбай койду видеого. тартырбай койду, анан ой мен бекитип тартайын деп мындай кылып тартсам телефонду өчүрүң, биз документтер бар, вообще болбойт деп. Ошол убакта тартырбай калган го банктан. Азыр да бекитип тартып калышты, ошол убакта тартпай калган да. Анан нар кассага бардым дагы мынтип балдарымды эле бекитип, ошо акчамды алып атканда мынтип тартып койдум дагы, эшикке чыгып банктын эмесин тартып, анан апам да мен сүрөттөшүп эшикте сүйлөп, кайра сүйлөп отуруп монтаждап видео чыгарганбыз. 44 000 алганын сразу. Ошол видеосу барбы азыр? Ошону 23-кө таштап койсуңар, да бир сыра группага Анан таратып дагы бир коелу. кызык шер Нурзат мынтет да, ип аштырып аткандачы. Анан ип аштырып атканда мага сообщение жөндөдү, типа документтер тууралуу. Анан документтин эң аягында жанагы документтердин эмеси, перечень документ, анан кийин акырында Каспий аппарат деп койдур да. Каспий аппарат аш деген. Не дейт да? Мен дагы билбейм да, мына сен түшүндүңбү? Жок. Каспий аппарат. Нурзат андай жок болуш керек. Вообще эч ким түшүнбөйт да Каспий аппарат дегенчи. Анан мындай жок дейм да, жок Каспий аппарат болуш керек экен дейт. Анан күйөөмө жөнөттүм да, ошол бойдон ал документацияны жакшы билет да, эми могул жерде бул алым кереги жок, муну офис ачкандар же болбосо дагы бир магазин ачкандар кассовый аппарат деген. Каспий аппарат деген. Пробивать этип берет го, ошондой деген экен да, Каспий. Же бул неправильно калгам, же алар Каспий аппарат деген. Анан күйөөм айтсам, ого акча көп кетет дейт да. Сен каяктагы нерсени баштайсың? Болбогон нерсе бул деп, бул акча алгычам ишенген эмес да. Болбой жок дейт. Миркалжыга сразу чалам. Ар бир эме кадамды чалып отургамда, мындай дейчи, түшөнчү, сен мындай болот десе дагы багып жүрсөң Каспийге, багып көрсөң андай нерсе жок дейт да. Анан андай нерсе жок экен деп эптеп жүрүп документти көргөм. Жана группага адам кошуп атканда номерин жөнөттүрүп группага кош келипсиздер дегенден болуптур да биягычы. Ошол азыркы учурда каталог сайын канчадан айлык аласыңар ошондо? 25 мен эми старший болдум да, 25 000, 26, 27 000 алып аттым 21 күндө. Мен интернеттен команда түзгөнчү, мен даже 19%ке барганымда дагы элип балып жапкан адам жок. Муну мындай эсептеп келгенде 37 000 дейт. 35-37 000 да. Айына ошондой болуп калат экен. Азыр эми старший болуп 35 000 болуп калды. 21 сайын 35 000 болуп калды. Өткөндө бонус түшкөн. Бонус Канча түштү? 60 000. 60 000 не кылдыңар ошол акчаны? Күйөөм машина алды, мен машинага жардам бердим. Чогултуп 120 000 чогултуп бердим. 120 000 кошумча кылсарда кандай машина алдыңар? Ауди. Супер, вообще сонун. Аркасынан койгон. Ооба. Андан кийин үйүмө эмелерди алдым, холодильник алдым, стиральный машина алдым. 12% турлаган себеби мен баягы 3 000 сомду демек жаап кетиш керек болгондо 3 000 сом пособие алат элем да. Ал жакка барбайм, мен бул жактан эле 8 000 чыгып турса деле болот дегем да. Фабилде ошого эле 8 000 эле келген 8 000 эле болуп чыгып турсам, пока 3 000 балл өтө эле мындай коркунучтуу көрүнгөн. Негизи мындай жасай берсең жете берет экенсиң да ошол нерсе. Процессте оңойлоп калат. 12%ке баргандан кийин бул жагын уже токтото албайт экенсиң, кете берет экен. Өзү негизи бул oyun ойноп туруп эле жасаса болот да. Биз мына басып туруп эле иштеп азыр мына келдик. Биздин ишибиз өтө сонун да. Мындай келип чыргал компания. Бир алган товар мактанабыздар, мына мен мынаны алдым десең, адамдар алат экен ошодон, анан сага балып. Мен Фабилдин водолазкасын кийип алгам. Меки да фаберлиге. Жама сонун да водолазка, чоюлчак, ошо колу да, мен колдорум узун да, ошого колмада сонун. Жана кара, базардан водолазканы нермен келип калат да, көбүнчөчү. Мисалы, ушундай болуп калат эле. Биринчи жолу Фабилдин водолазкалары мен ушу колумда Ушу базардан алабыз, базар эч кандай бал бербейт. Мисалы, саякатка мен Меркалжа саякат алып Дубайга барам деп рюкзак алдың, молодец. Кудай калса самолетко эме кылганда видео тартып өзүн эме кылып кой, мына мен наконец-то отурдум. Зато эч ким отурбаган немеге отурат экенсиң да. Вообще супер. Фай Дубайга.
мунун голосун угуп мен да ыйлагам биринчи директор болгондо. Эч ким директорлордун баардыгы директор болгондо ыйлаган эмесмин. Мен ушу директор болгондо жаман ыйлагам да голосун угуп алыпчы. Мен өтө мындай чындыгында башка бирөөлөр тезиле болуп тааныштар тизмеси менен чыккан болсо кыйналбай эле барган болот экен да. Анан бүт тааныштарын карап 1000 сомдук даже заказ чыгып кой десең дагы жок деп базарга бар, базардан алыша берет да. Сен байыт берем деп коркушат. Мени байыт берем деп коркушабы же ишенишпейби же мени бир аферисттер менен иштеп атат деп ойлошобу. Канча жалынып, бирок бир таган баласы бар, Элбурс деген. 50 балга балым жетпей ушунда бутурайм да. Күйөөм болсо бул жалган нерсең башым оорутпачы дейт да. Күйөөм Азыр эмне дейт күйөөм? Күйөөм колдоп иштей бер дейт. Күйөөсү муну баягы күнү эмеге Бишкекке чек алган бар. Бишкекке алып бар. Бишкекке алып барды күйөөсү. Мына колдобогон күйөөсү азыр жыргап эле ташып эле жүр. Любой жолугушууларга өзү алып барат азыр. Өзү алып барат. Кача алып кел, албай жаман эмелер чакырат азыр аяштарын, өзүнүн туугандарын, мына кайын журтум жактагы. Иштегиле Нурзатка окшоп деп. Иштегиле мына мынтип отуруп калды. Даже сенен акча сурабай сага акча берип калат экен деп айтып аткан голостарын угуп калдым да, ошентип реклама кылышат. Бирок чындап эле да. Нурзат до Фаберлик кандай адам болсоң, после Фаберлик кандай адамга айландың? До Фаберлик мен жөнөкөй эле максаты жок да, мындайча айтканда өзүбүздү ушунчалык алсыз сезген, колубуздан эч нерсе иш келбеген, бизге ушул 3000 сом пособие болсо ошол адам ошол эле акчага татыктуу деп эсептейбиз да өзүбүздү. Бекерчи да, мындайча айтканда бекерчи, коркок. Ошо ийгиликсиз адам болгом да. Кудайга шүгүр балдарым бар, ата-энем бар, Кудайга шүгүр. Эч нерсе колубуздан келбейт, башка мындай көзүбүздө мындай чоң максаттар жок. Саякат жок, чоң айлык алам деген нерсе жок да, жок, вообще капкараңгы. После Фаберлик? После Фаберлик ийгиликтүү бизнес-леди мен, Кудайга шүгүр, азыр Акча тапкан. Саякаттар башталып атат. Турциянын да жеңүүчүсү, Турциянын жеңүүчүсүмүн. Мен интернеттен полный команда түзгөн үчүн секин өнүгүп келе жатат. 8 каталог бою мен директор чыгара албадым. Азыр менин командамдан директор чыкты. Ал каяктан чыкты? Майдандан чыкты. Майдандан неменин жеңүүчүсү, Турциянын жеңүүчүсү, 100 000 жеңүүчүсү. 100 000 жеңүүчүсү болду Роза. Ооба, Роза ошо акыркы каталог келишкен. Классно, супер. Директор чыкты, мен директор ошо. Onu интервью 100 000 алганда срочно интервью алышыбыз керек экен, да, Розадан. Розаны интернеттен тапкансыңарбы? Мага Меркалда жазып берген интернеттен. Ооба, интернеттен тапканмын, ошол эми муну дагы ошо лидер кылам деп жана бир линиясын өстөп беребиз го, ошондон Нурзаттын аркасынан ошо Розаны каттагам да. Анан кийин ал мен интернеттен тапууга жазып бергенден кийин экөө тааныш экен да. Ал менин коңушум да экөө бирге мындай 4 тил үй катар анан мага жеңе болгон. Ал аны дагы мисалы көп ойготтум, иште деп. Ошол калып кеткен единственный Нурзат калды. Розан келгени дагы мага аябай мотив болгон да. Көп адамдарга сунуштасаң бир жакшы серьезный кабыл алышпайт да. Кийин Роза келип калды. Роза өзү мектепте жакшы окуган, жакшы жердин кызы, акылдуу кыз, ушулар дагы иштейт экен да деп өзүмө дагы мындай түрткү болгон да. Ошондой күчтүү адамдарды чакырып. Могу жерде аябай рекламный площадка болуп кетти го, Искендер. Заблокировать. Жаап койдум, жок, өзүм кечке каналыма катталып да. Андайлар толтура коёй. Ошого неме болуп койдум. Бүгүн биздин интервью открытый форматта болуп атат да. Ссылка ачык болчу. Ошого да башка Фаберликке жоктор деле кирип атышат да, ошого. Фаберлик, потому что эмнеге башка адамдар үчүн кызык берет. Фаберликте именно онлайн системанын күчү менен бизди бүткүл дүйнө тааныды десем жаңылышпаймын да. Бүт башка компаниялардан, башка ушу сетевой маркетингтерден именно бизге кызыгып атат азырчы. Ушулар онлайндын күчтүү лидерлери деп мына бардык сеттерден ишенбесеңер сунуш жазып атат да. Мына кечээден бери бирөө асылып атат магачы. Нормальный адам үчүн асылып атат ошо. Бардыгыңыздарга ушу именно онлайн системанын катышуучулары ушу мындайча айтканда ошол 21-кылымдын немеси да онлайн. Ошолордун ичинен дагы биздин команда, Бриллиант командасына кызыккандар ушунчалык көп болуп атат да. Ушунчалык сыймыктуу адамын. Мирлан молодец, ушундай сонун онлайн системаны түзүп койгон экенсиң. Бүт дүйнө жүзүн даже көңүлүн бурдуп атат. Кудай буйрса сонун пландар бар. Азыр мүмкүн болушунча турецкий тилди изучать этиңиздер. 3-4 айдын ичинде Турцияга атака баштайбыз. Бриллиантты
Кудай буйрса. Кудай буйрса, түрк тилин азыр Мирлан өзү үйрөнүп атат, мен да экөөбүз үйрөнүп атабыз күндө неме кылып уже приложениялар. Биз баштайлы, үйрөнүп баштайлы. Башташ керек, биз ал боюнча отдельный да эфир кылышыбыз керек. Турция боюнча сөйдөгөндө азыр мына эмени Турциянын рыногун алышыбыз керек болот да. Биздин мына переводчиктер уже переводчиктер табылды. Кудай буйрса мына бриллиантын сабак 400 видео турецкий тилге которулат. Компания Турцияда ачып берген жатат. Круто. Даже жазылса керек. Башка сетевой тармактагылар мынтишет экен. Именно Фаберликтен бриллиант командасына лидер тарткылагын деген реклама жүргүзүшөт экен. Эмнеге ошентишет? Ошол биздин системага кызыгып атат. Ошол биздин лидерлерге кызыгып атат. Мына ошондой азыр ошондой нерсе бар экен да, бриллиант командасына лидер тарткылагын ошолор иштейт деген нерсе бар экен да. Керек болсо бриллианттар тартып кетет. Мен дагы интервью берем деп атат. Мен баягы иштеп жүргөн убакта жоктор болот, өтө көп жокторду угуп отуруп, бирок мен бар ушул күн элестетет элем да. Миркалже болуп интервью беребиз, ошол күн келет. Визуализация иштеген Миркалже эле жанында болсо дейм да, постоянно жанында. Бүгүн да случайно ушундай болуп калды го. Мындай болбосо экөөбүз машинада алышыбыз керек эле. Ушинтип мындай визуализацияга иштеп. Ошол күн келет, ошондо мен полный кыйынчылыктарымды баягы жазылбаган тааныштарымды айтып алам дейт элем да. Супер. Бул жакта видео жөнүндө сөз болуп кетти. Мирлан Батырхановдун кайсы видеосу өзгөчө силердин мындай фаворит видеоңорго айланган? Жок деген сөзгө сынбай деген видеосу, баягы жокторду угабызга тынбайлы. Жок деген сөзгө сынба деген видеосу постоянно кулагыма жаңырып, көзүмө көрүнө берет да. Бул жоктор болуш керек экен. Жоктор болуш керек экен. Эмне үчүн Фаберликтен базардан алабызго деген видеолор көз алдыма келе берет да. Жок деген сөз постоянно көзүмө эле жана берет, ошол картинасы көзүмө жана берет эле. Сен эле ушунчалык маани берген сиңер. Жанагы мага жанагысы таасир эткен да. 3-вариант кошелегинде ачканда эчтеке жок, мындай айтышкан. Элага да ошо жаккан экен да, мына жаман сон. Мага да жаккан, аны көрбөгөн адамдар бар экен. Наргы жашоосун карасаң уже кошелеги толула. Баягы кандай өткөрүш байта башында. Мындай тартып койгон го, кошелеги толуп турган акча, анан кошелеги жок турган кыз. Баягы сунуш Самаранын бир текстери бар го, Самарада өтө сонун сабактарды өтөт, өзү күчтүү лидер. Жок деген кредитиң барбы, сунуш жаз. Акчаң жокпу, ошол тексттер манты деп Lexus деле бир нерселер жаза берет го. Группаны. Ошо Самаранын методдорунда бул көп группасында жүргөндө көп колдонот да. Ошо көп колдондум, анан айтып берип группасына айткан ар бир сабактар мындай эсиңде сактап кайрадан чыгарайсың чыгат экен ошолор. Ошол эле нерселер менен кайра кызыктырып, максат жаздырдым бир лидерлеримечи, директор болуп атканда азыр мен бул группага деп мынча бөлүп алдым да лидерлеримди. Мен Самара Кеңешованы кошом, Дарьяны кошом, анан Миркалжени кошом. Мына жерде ким максат жазып жакшы иштесе ошолор менен сүйлөшөсүң, бир группада отурасың десем баардык лидерлер максат жазышкан да. Классно. Мындай алдап эле жаздыргам да, бирок алар ошол максатты жазышып, ошол нерсеге кызыгышып иштешкен да. Азыр интернеттен келген адамдарым 12% болуп калды. Ал Роза уже директор болду, ага чейинкилер өтө күчтүү лидерлер бар. 19% мечен негизи отурушкан бир эле шаг жаап, 50 балл жапкан адам болгон эмес. 19%-инде болсо 19 адамдар 50 балл жаап командасы чыгат го. Ооба. 19%-inde 20 миң түшкөндөн кийин командам жанып кеткен да, ошо интернеттен карап, болобу болбойбу деп отурган адамдар. Супер. Бизде да билинбейлүү убактыбыз как всегда өтүп кетти. Мына интервью кызык болгондо ушунчалык өтүп кетет. Ооба, азыр бул жакта кабинада заказ бар экен, ошого азыр биз токтотушубуз керек болот. Биз токтоткум келбей атат. Хотя, бирок токтотушубуз керек болот. Бизге срок берип кетти. Саат канча болду? 1:30да азыр заказ бар деп айтып кетти. Азыр бизде почти 1:30 болуп калды. Так, Нурзат, анда силерден мотивация керек болот бизге. Өтө жандырышыңар керек болот. Итак, бүгүнкү интервью жандыра турган интервью болду. Бул Фаберликти таңдаган лидерлерибиз ушул жерде отурган 300, байтан бери 370-390 адам отурат. Ушул адамдарга жана кийин повтордо көргөн адамдарга аябай сонун интервью неме мотивация беришкен. Мотивация бул ички жана сырткы болот го. Миркалже постоянно сабак өтөт. Ички мотивация бул эч качан өлбөйт да. Силер ичиңиздеги мотивацияны жандырышыңыздар керек. Главное ошо балдарыңыздар бар. Азыр мен балдарым бир жерде не алып кел десе ошону алып келем да. Мурда алып бере албайт элем, акчам жок эле, жетпейт эле ал акча. Ошо балдардын келечеги үчүн сиздер үйдө отурасыздар, башка иши жоктор деп бир жерде иштегендер кошумча жумуш. Ал эми көпчүлүк адам 90% адам үйдө мага ошо бекер отурат да. Сиздер бекер убактыңыздарды өткөзбөй, ошо балдарыңыздарды караганча эле, күйөөңүздөргө жакшы тамак кылып берип, кирлерин жууганча 4-5 саат убактыңыздарды серьезный кабыл алып киришиңиздер керек. Бул анан жасайм, мына болду, ана болду десеңиздер жетпейсиздер. Анан наставниги мага адам каттап берсин, наставниги мени карабай жатат дебей,
өзүңүздөр эле аракет кыла бериңиздер. Баардыгы мисалы мен деле Миркалжа Атамбаев мотивация берип турган, бирок адамды мен өзүм таап келип, ар бир лидерди өзүм иштетип өстүргөнмүн да. Вот Розаны деле мен мисалы каттап эле берип койгон, ошо болду. калган. Ал Роза деле уктаган, аны кайра бас деп отуруп алып келгенмин да. Адам каттап берсек деле алып кетпеген адамдар бар да. Каттап ошо мен 15% чыгарып койгон бир лидерим даже уктап калган. Мен директор болгондон кийин биринчи линияны мен карап жүргөм да, андан кийин эме отрыв жасаш керек да, башка линияга өтүшүм керек болгон. Ошол жака өткөндөн кийин 9%-теги лидерлерим мындай ошол жерге келип таштап коюшкан да. Адам өзүңүздөр жасамайынча сиздер эч качан ошол ийгиликтин баркын сезбейсиздер. Ошол мисалы үчүн сиздер жетпейсиздер, директор кылып койсо деле сиздер алып ошону алып кете албайсыздар. Себеп дегенде сиздер даяр эмессиздер. Ал жердеги ар бир адамдын ар кандай пейили болот, ошого сиздер чыдап даяр болуп барышыңыздар керек. Бирөө урушчаак болот, бирөө өтө секин сүйлөйт, бирөө сага окшоп тез кетет, бирөө өтө эле ынжык мындай клиенттерим бар го. Ошолорду деле алып ошого жараша мамиле кылып отуруп өзүңдүн баягы эмеңе алып чыгып алсаң болот да. Сиздер главный өзүңүздөрдү даярдаш үчүн ошол ар бир айтылган сөздүн маанисине барыңыздар. Ошондо гана өзүңүздөр даяр болгондо гана бул ийгиликтер, адамдар өзү келет, Кудайым өзү берет. Ооба, буга мен да 100% кошулам. Мен качан өзүм даяр болгондо келди, Миркалжа адам каттап берет эле. Мурунку иштеп жүргөндөчү адам каттайт эле. Анан отуруп Миркалжадан сурайт элем да, баягы адам эмне болду десем, мен аны сага бергенмин, сен өзүң карабайсыңбы дейт да. Биз алып берсе ошону өзү иштетиш керек да, биз оюбуз ошондой болот. Точно. Кимдир бир айтпайт, сен ошол нерсени ачык айтып койдуң. Себеби точно ошондой да. Баягы сиз берген адамдар иштебей атат дегенде жаман болуп кетесиң да. Баягы сиз жазып бергендер алар жок иштебей атат дегендечи. Ай айланып кетейиндер, ал адамдарды сырой ташталат. Бышырып силерден деп айтабыз. Өзүңүздө мен ийгиликтүү болуп да жүрдүм, ийгиликсиз болуп жүрдүм, колумдан келбей ушунчалык налып жүрдүм, анан кийин резко ийгиликтүү болуп кеттим да. Бул ийгиликсиз болуп жүргөндө адам өзүнүн күнөөнү издебейт экенбиз да, ушу наставниктен же күйөөбүздөн же балам бар, анан азыр ишти баштаса жаңы жылды өткөзүп алайын дешет го. Жаңы жыл бизде жаңы жыл өтпөй, саркын дүйшөмбү күнү без разница иштейбиз го. Ооба да. Понедельниктен баштайбыз деп Кийинки каталог дебейсиз, кийинки каталогко азыр бир ийгиликтүү болуп, бир кадам таштап өтпөсөңүз, кийинки каталог деле өтүп кете берет. Ошо да. 21 күндүк бул 21 күн ушунчалык тез өтөт. Постоянно ошо ошол убактарда иштеге кылбай деле жүргөн адамдар. Кийинки каталог сунуш жазышпайт да. Мен сунуш жазып интернеттен иштегенде сунуш жазасыздар. Күнүгө 200 адамга сунуш жазамчы. Менин бир билгеним, мен мурун 2-4 адам же 10 адамды жазып алып, ошол адамдарды карап отуруп убактан өткөн. Ошол нерсени кайталабаңыздар да. Классно. 10 адам жазып алып иште деп ошол 10 адам мен 1-2 Азыр почта сунуш жазат да, командасы да жазат. Жөн эле сүйлөп коюшат го, жазып атам деп. Ошону кылбайт да бул. Ошо айткандай кылат да. Ошон үчүн командасы дагы жазамчы. Өткөндө Мира немесине көрүп калдым, ким подписаться болуп, анан өзгө келген адамдар сунуш жазат экен го. Ошону көрүп калдым, командама да үйрөтүп атам. Сунуш жазбай бир күн жазып туруп, бир адам таап, ошол адам иштебейт деп бир каталог отурган адамдар бар да. Не деп сунуш жазасыздар деди. Бул баягы айтып кетти бул боюнча. Сунуш жазганда саламатсызбы, сизге сонун сунуш бар эле көрө аласыз. Гүлназ үйрөткөн мага. Экинчиси ошону саламатсызбысын алып коесуздар дагы, сизге сонун сунушум бар эле көрө аласызбы дейсиз. Үчүнчүсү жакшы сунушум бар эле көрө аласызбы. Акырында дагы бир жолу салам, сизге сунушум бар эле көрө аласыз деп. Ошо төртөн эле жөнөтө Ким өзү да ойлонуп мындай сөз немесин кошсо болот да. Мен 12%-темин лидерим деп жаздым. Андан 19 болдум. Азыр старший директор болдум деп жазып атам да, өзүм немеме жараша эле айлыктарымды жазып. Анан иштебей келди, регистрация болду, ал адам отуруп калса отура берсин. Мен дагы башка адамдарды издеп отуруп, жаңы адамдар таап, баягы адам отуруп, мен да иштейинчи, сен ушундай иштеп калдың деп өзү келишет кайраданчы. Ал адам да статусту карайт. Ооба да. Аңдып жүргөн болот сен. Аңдып жүргөн болот дагы, көзүм күйүп атат дешет эми. Иштеш керек да, бирөөгө көзүңүздөр күйүп отура бербей, бирөөнүн көзүн күйдүрүңүздөр. Супер. Айтмакчы 21 жолу кайталайм деген бул нерсени адатка айланмайынча 105 адамга уже адатка айланыптыр. Лайктар менен. Аз ким Миркалжадан мега мощный мотивациялык сөздөр, давайте лайктарды басабыз. Аз Миркалжа сиздерге окончательный сонунда тяжелый артиллерия сону мотивациялар менен бөлүшөт сиздер менен. 2 жыл алдын мага катталган экен. Акылай Сулайманова, точно Акылай Сулайманова мага катталган. Акылдык адам болуп, 1-2 жол заказ чыгарып жүргөн, андан кийин мен деле ошол убакта жакшы бана күчтүү лидер боло эле окшойм. Кайра жазыштан негизи жадымдай эмне дейт деген жооп болгондо коркот экен, кайра айта бериш керек экен да.
Так, уже 139 болду. Давайте сөз түрдө басабыз. Себебинен де биз сиздер менен сүйлөшүп алганбыз. Жаңы өткөнгү биз договориться этип алган аудитория болбосо, анда айтып кетели. Бизден сиздердин бизге болгон кошумуңуздар, салымыңыздар бул сиздерден болгон всего лишь 2 жолу басып коюш, лайк басып коюш. Канча лайк болгондо Дарья? Так, азыр 250 болсун, аны мен мотивация бересиз хотя бы. Хорошо. Мен мына жерден ыраазычылык айтып коеюн, ушул убакыттан пайдаланып мени биринчи Алла Таалага ыраазымын. Ушундай сонун жерде, ушундай тынч өлкөдө, сонун үй бүлөдө жаралганыма, алты саным аман, акыл эсим бар, Кудайга шүгүр. Ата энеме ыраазымын. Эч нерседен кем кылбай чоңойтушту, окуйм десем окутту. Эмнени алып бер десем алып берди. Өздөрү ушунча кара жумуш кылганда бизде только кара жумуш менен гана акча табасың деген ой бар да, биз ата энебиздечи. Өзү ушу жерге иштейт, мал карайт, ошентип гана акча табасың деген нерсени мага да сиңдирип койгон дагы. Анан мен ушундай иш бар экен, оңой эле экен, онлайн иштейсиң десем, жок, ал жерде эч ким иштебейт, кой кызым, алданып калба деп бизди коргоо максатында жок дешет экен алар. Алданып калбасын деп. Алданып калба. Андан кийин мени ушул компанияга жазган, абысыныма ыраазычылык билдирип коеюн. Азыр төрөдү, үйдө отурат, эркек бала төрөдү. Чоң рахмат. Өзүң эч нерсе үйрөтпөсөң дагы ушундай сонун бир компанияга кошуп койдуң. Өзү иштебей калды. Өзү иштебей калды. Өзү иштебей калды. Ошондой эле мен күчтүү командам, РСЖ бар, өтө күчтүү. Дагы башка Айпери өтө күчтүү иштейт. Элита жерлер мен интернеттен алып келгем да, бардык командам интернеттен келген. Таныштарым менин результатым эле жазылышып 1-2 жол иштеп болбойт экен деп кетип калган адамдар болду. Бардыгыңыздардын атыңыздар атап кете берсем өтө көпсүздөр. Мен сиздердин бардыгыңыздарды жакшы көрөм. Сиздер дагы ушундай ийгиликтерге жетесиздер. Мен жеттимби, демек сиздер дагы жетесиздер. Супер. Силерге дагы азыр жерде пока 200 болду, азыр 50 болмоюнча пока сүйлөп турабыз. Силер эфирди узартыш үчүн дагы же баспа коесуңарбы же. Мен силерди дагы эфирден пайдаланып куттуктап кетейин. Кудай буйрса биринчи жолу самолетуңар менен, паспортуңар сонун визадан башталганы менен, печаттар менен башталышы менен куттуктайм. Уже чемодандарды алып, уже даярдана бергиле. Кудай буйрса 50 адам, 60 адамга ылайык прямой эфир, закрытый прямой эфир кылабыз. Ал жерде саякатка чыгуу боюнча обзорный интервью деп коем, обзорный эфир болот. Ал эфирдин өзү эле сонун болот, Ал жерде эмнелерди саласыңар, канча турлар бар, кандай нелерди кыла атабыз, полностью ошол боюнча обсуждение кылып атабыз группада. Ал прямой эфирде именно ошол эме боюнча кайсы жактан чыгып кетебиз, кантип чогулабыз, Алматыдан канча биргебиз, полностью ошолор боюнча обзорный эфир. Ошол азыр мен мисалы ушул 60 адам ийгиликтүү адамдар да буларчы, ошолордун катарында болгонум көп адамдардын арасынан баягы бактылуу айым деп айткан жерден эмеси болот го. Бир айымды тандап туруп, анан ошого бир сонун өзүн сүйлөтүп, өзүн эфирге алып чыгып, сүйлөткөн бул Дарьяга дагы сага рахмат. Сен ар бир сөздөрүң баягы сен эгер ушул ишти жасай албасаң, сен локсуң дегенсине баягы кайтып келгендечи, уктай албай өзүм эким уктай албай жүрөмчү. Бир эфирге чыгып калганда сен ушул ишти жасай албасаң, сен локсуң деди. Ал жерде 700 адам болгон, бирок бир эле мага айтылганда болгон. Ошол сөз. Мен урушам деп чыкканмын атайынчы Ошол эфирге. сөздүн бир эле мага айтылганда болду. Мен кайрылып уйкум качты. Ошо эфирди кайталай турсайса, же открытый кылып коет окшойм, ал эфирде Керектүү болгондо баягы идиштер да жуубай, үй дагы жыйналбай, ал кийин жыйнала берет экен. Уктабай уйкуңуздарда кандырып аласыздар, үйүңүздөрдү жыйнап аласыздар, кириңиздерди жууп аласыздар. Результат болмоюнча иштеп койсоңуздар, кийин жеңил эле болуп калат. Кудай буйрса. Мына жерде 213 бойдон токтоп калды. Элита же мен лидерим. Давайте активныйраак бололу, бриллиантты команда, биз сиздерди жакшы көрөбүз. Биз сиздерден суранганыбыз всего лишь жөн эле лайк басып коюңуздар деген гана биздин суранышыбыз бар. 21 жолу кайталайм деген. Урушсаң да жалгыз кээде мен да урушам, ушу Миркалжан дубликация кылам да, урушуп болом дагы. Бирок лидерлерим аябай түз кабыл алышат. Мен урушканым сайын кайра жанданып чыгышат да. Өзү лидерлерди гана уруша аласың да. Лидерлер себеби алар көзү жетип калган адамдар да. Айпери Бурканова. Миркажем, давайте сизден болсун. Сөз мощный мотивация беришиңиз керек болот, жандырып туташыңыз керек болот, бензинден чачып туруп өртөп салышыңыз керек болот. Бул жерде мындай да жана эле айтып кеттим, кыздар, мотивация бериңчи деп атасыңар. Мотивация 3 айда директор болдум. Вот именно мен бере турган мотивация биз Дубайга кетип атабыз деп. Акылай өчөлөгүлө башка болду. Мен дагы когда-то ушул нерселерди только кыялданат элем да. Биз кыялымда гана болот эле. Мен дагы азыр Нурзат мисалы биринчи самолетке чыгам деп атабы, мен вообще саякатка барууну мындай мээм жетпейт эле. Чынын айтсам, дайым айтып келем бул нерсени. Саякатка кандай адамдар барат экен дейт элем.
Кандай адамдар барат экен? Мына Нурзатка окшоп, мисалы үйдөн чыкпаган, Нурзатка окшоп самолетко түшпөгөн айымдар бул жерде толтурат. Өткөндө жолугушууда да бир сыйра айтып кеттим, жана айбересиң деген видео бүт тарады го. Вот ошентип ал эми бизге как-то мындай эле болду. Күлкү түрүндө көрүп койдук, бирок ошол проблема менен отурган ар бир айымдын башында бар. Ар бир айымда бар. Бардыгынын башында бар. Эмнеге силерге бериш керек бирөө? А силер өзүңөр берсеңер эмне болот ошондо? Мына ошондо дагы айтып кеткем, Файберликке келсеңер ушул нерсенин баарын берет. Файберлик эч кыжалат болбой иштей берсеңер. 21 күндө айлык СМСтен сурагам го 20. Мына азыр менин мисалы зарплатама эч ким деле ишенбейт да. Эч ким ишенбейт. Нурзаттын зарплатасына деле могут ишенгендер бар, ишенбегендер бар. Сандайраактар, реальныйраактар сиздики уже. Анан бул жерде мотивацияны эч кандай силер бирөөдөн сурабагыла. Менин дагы ошол Нурия Ахмедовадай менин мотивациям менин балдарым да. Менин балдарыма болгон сүйүүм башкача. Ошо Нурияныкындай меники дагы. Анан көпчүлүк айтат, үйүң жыйналбай калды, үйүң чачылып калды, дей берсин алар, дей берсин. Ал анын дагы убактысы келет. Үйүңөр жыйналат. Күнүнө келет, үйүңөрдө акча берип жыйнатып каласыңар. Силердин ал жерде кереги да бардык нерсени силердин ошол без силердин ордуңар жок эле, мындай эле без усилий эле кылып калган күндөр болот. Азыр мына жерде силер жыйнаганга азыр мотивация алып мен акча менен жыйнатып каласыңар. Акча берип койсоңор, мынакей, пожалуйста, үйүңөр таптаза кылып жыйнатып кетет. Силерге ушул керекпи? Кечке тырмышып, ванна жууп, туалет жууп, кечке үйүңөрдү жыйнаган керекпи? Мен мисалы кээде азыр ушинтип деле калганмын да. Мурда качага убактым жетпейт, то есть акчам жок эле. Өзүм кечке ошол ишти кылганга аргасыз элем. Азыр только телефондон колум бошойт, ошон үчүн мен башка бирөөлөргө акча берип койсом үйүмө жыйнап кетишет. Мына ушундай нерселер силерге кантип мотивация боло албайт. Эгер ушул нерселер силерге жакпай турган болсо, пожалуйста, кечке кир жуугула, кечке үйүңөрдү жыйнагыла, кечке ванна туалет тазалагыла и жүрө бергиле. Дальше саякатка барбайсыңар, дальше акчаңар жок, эч ким силерге кызыкпайт, же бирөөлөрдүн кызыгуусунда, бирөөлөрдүн суктануусунда жашооңор укмуштуудай боло турган болсо, мына жок дегенде Нурзатка окшоп, Нурзат айткан нерсени 50% жасап койсоңор, ошо Нурзат кетип аткан Дубайга силер дагы кетесиңер. А дагы деле жасабай турган болсоңор, эмдиги жылы келсек дагы мен баягы жуксун дедим эле, ошолмун деп отурган болосуңар да. Жуксун дештин кереги жок бул жерде. Ошо жуксунга ылайык иштеш керек. Иштеп койсоңор чындап барасыңар. Бул реальный нерсе. Жок нерсе эмес, бар нерсени айтып атабыз. Биз өзү негизи Бриллиант командасына бардыгыбыз эле бар нерсе менен мактана алабыз да. Өзүбүздүн результатыбызды, ар бирибиздин результатыбызды мактана алабыз. Бардыгында результат бар. Бардыгында результат бар. Жокко мактанып атышпай, эч нерсе жок. Башка компанияларда мисалы биздин результатыбызды башка компаниялардан сатып жүргөн мен толтура көрдүм. Биздин видеолорду, биздин акча алган видеолорду, биздин сабактарыбызды пайдаланып жүргөн адамдар. Неге ошолор пайдаланып атат? Значит, бар бизде бир нерсе. Мына ушундай командада, ушундай сонун мүмкүнчүлүктү көрсөтүп койгон Кудайыма миң калла шүгүр. Ушундай команда, Бриллиант командасына туш келип калганыма Аллага шүгүр, ушунчалык шүгүр. Эгер башка командада болсо, может, иштебейт элем. Сиздерге дагы ар бириңиздерди куттуктасаңыздар болот, сүйүнсөңүздөр болот, Кудайга миң калла шүгүр айтсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын, баарыңыздар жетсеңиздер болот. Ооба. Рахмат бардыгыңыздарга. Ушунча күтүп, мына жерде ушунча эфирди көрүп отурасыздар. Азыр эфир бүткөндөн кийин бардыгыбыз билебиз эмне кылышыбызды. Отзыв жазабыз. Бүгүнкү интервью боюнча буну мен 21 жолу кайталайм деген. Жаман көрөсүңөр, көрбөйсүңөр, мен кайталайм. Бул адатка айланышы керек. Бул карма. Биз жазган сайын группада башка бирөө көрүп туруп, эмне деген интервью экен, нука мен да көрөйүнчү деп туруп, если көрө турган болсо, сиз ошо көрүп туруп ошо адам ойгоно турган болсо, сиз ошо адамдын ойгонушуна себепчи болуп калдыңыз. Отзыв жазып отуруп эле 10 мүнөт убактыңызды бөлүп отуруп, сиз ошо адамга ошону ойготуп койдуңуз, а Кудай сизди башка жактан награждать этет. Все, биз да жыйынтыктап атабыз. Ошол урматтуу биздин бизнес партнерлор, бардыгыңыздардан группалардан отзыв күтөбүз. Мага личкама жөнөтпөңүздөр, только группаларга жөнөтүңүздөр. Мага личкама да жөнөтүп атышкан, өткөндө ошого группаларга жөнөтүңүздөр. Нурзат, айтып туруп, айтышым керек эле деп айта албай калган сөздөрүң болсо, айтып ал. Бул сенин звездный часың болду деп айтсам болот. Азыр мына жерде Алтынай Сулайманова деген 2 жыл алдың иштегенсиң деп, ошол 2 жыл алдың силерди биринчи жазып баштаганмын да, биринчи үйрөнүп аткан убагым болгон. Андан кийин 6 ай иштеп жүрүп, дагы 6 ай иштебей 1 жыл өттү да. Андан кийин мен февралда келип, февралдан бери мен компаниядан айлык алып иштеп атам. Себеби бул биринчи мен көбүнчө айтамын, жазылып туруп башына адамдарды жоготуп алгандан кыжаат болбогула депчи. Себеби ал адамдар биз үчүн подопытный. Мындайча айтканда, подопытный деген бул жаман мааниде эмес. Биз ошол адамдардан үйрөнүп атабыз. Любой бизнестен үйрөнүп өткөнбүз да. Мугалим деле биринчи барып окуучуларга сүйлөнүп практика чыгат.
Андан кийин мектептерге киришет го, сабак ооба да өткөрүп ишке киришет. сразу эле баардыгыбыз, мен көбүнчө айтам, асмандан салбырак күчтүү бизнесмен болуп түшпөйбүз. Баардыгыбыз басып өтөбүз кыйынчылыктарды, адамдар менен сүйлөшүп жүрүп гана биз баштасаң эки эле вариант бар дейт да. Биринчи вариант либо у тебя получится, экинчи вариант либо не получится. А баштабасаң бир эле вариант бар, сенде не получится деген вариант бар Башташ да. керек, жасаш керек. Ошо да. Только жасаш Ооба. керек. Сиздерде качан результат болмоюнча жасай бериңиздер. Тааныштарды эмес кыласыздарбы, сунуш жазасыздарбы? Фабелик үчүн күнүгө сөзсүз жасап 100-150 сунушту токтотпой жазышыңыздар керек. Вот. Son нерсе айтып берди. Мен именно ошол сунуштардын аркасынан көтөрүлдүм да. Тем более жанагы неме деп, эгерде мына сунуш жазсаң, анан команда сотпайбы? Мисалы үйдөн чыкпасаң, сунуш жазбасаң эч кандай кыймыл болбойт, эч кандай адашпайсың, эч кандай командаңда жете албайсың. Лучше сен ошону баштап туруп үйрөнгөнүң жакшы да. Ошо мына күйөөм неме чыгарбайт дейт го, көчөгө чыгарбайт, мен деле чыгарбайт эле. Сунуш жазып отуруп чыктык да. Ошо. Все, бизде убактыбыз соңуна жетти. Ашыгы менен болду. 1,5 сааттан бери сиздер менен экенбиз. Саламат калыңыздар. Пока-пока.